И кинчугите, дарголунун дагу. Зенгурцами имеют они частные войны. Зенгурцы преодолеть их не могут. Петр Иванович Рычков. Он с кинчуглом ору Уру старых часа. ак сары бұлағынан жалғыз көз турнабайын имере қарады зайсан доржи аркы самыр тараптан суда агылган қалын қошуын қапталдай келет ана қырғыз қолдың аппақ туусун таныды. тааныды боз аттын жалынан жалынан аппақ аппак шамалға чувал чубалжый жайылып түтүндөй тіке өрүлөт Бүгін кыргыз колуна жада шамал да айдалыдан түртө дем берип алга сүрөп тургандай тигине чабдар атына конгон эр солтоной калың колун калбаат ашыкпай баштап ары сүрдүү ары бараандуу эрегишкен эки жаат бетме бет тиреле келип жоокерлер карааны элдир селдир тааныла баштаганда доржини кыргыздар доргулуу атаган зайсанды алгач ирет муздак тер каптап денесин ичиркентти турнавай кармаган манжаларын майда калтырак басты каркырадай теділген кыргыз колу күн батыштан кылкылдай мерле. бет маңдайдан тике чыкканы мейли оң канаты тоо тараптан сол канаты өрөндөн орып баратканы эмнеси эрте кийин жол издеген доржи доргулу артына шекши кылчайды батышы кызыл белестен чыгышы жыламыштан кылкылдай жылган кыргыз түмөнү зайсандын жасагын кычкачтай куушуруп келет жыламыштын тоо жаккы төбөсүнөн төмөн жыбылжыган уландар жасагы да көк желкеден куушуруп калган экен доржинин бар үмүтү ургадан калдаңсерең коңтажыдан жете келчү көмөктө сеэлдей аккан септен зайсан колу кошулса мынау буруттардын сесин алып көз ирмемге сеп алдырбаса эле түгөттүкү өпкө боорду куушурган кычкачтан кутулбасын түшүнгөн доржи амалга салып утурумга болсо да убакыт созууну көздөдү ак желек көтөргөн элчилерин эр солтонойду утурлай аттандырып эпке келүүнү кепке келүүнү көчмөн калктар түбү бир тууган экенин бетке кармады зайсан бул амалдын жаңгагын жаңылбай чаккан солтонай кекечтенген элчилердин супсунун суута кырс жооп кайтарды бар тобокел нары тобокел азыркыдай бет келишкен жорукту карчыганын канатындай эпкиндүү чагылган отундай чарт жарыла жүргүзүү оң кычкач улам кысылып жоңгордун өпкө жүрөгүн куушуруп барат кырдан агылган түздөн төгүлгөн кыргыз колун токтотууга мурча жетерби аздан соң суртананын сурнайы бапылдай баштап кыргыз черүүсү түгөл ат коймого бышык доргулунун жасагы сан жагынан асты ашып асты аз эмес кыргыз колу сыяктуу бир түмөнгө жакын болсо да зайсандар менен ноендорго баягыдай кайрат жок калмактын кокосуна кара найза тирилип кыямат кайым жүрүп кетеби капысынан чаткаягы чаткалдай атын алкынтып эки жаатка тең көрүнчү борчукка чуу коюп чыкты дорголуу зайсандын өзү чыкты да ач айкырык салды хесек хесек чөк бурут Бұл заманасы тарылған зайсандың қыйдылығы, уруштун мизин утурум мокотуп жекеме жеке, жеке сайышка қалтар Қалтар түлкүдөй құбыла, Құйрық булактата намысқа тиіп ана мант бермейі. сол қанаттан қалған қалған қырғыз сардары эр садыр бұға чыдабай элиге ерегеше кыйкырды Құба калмак көпкөн екенсің, көкөңдү танытам чаап бурчукка жеткен ноён калмактын кара байрагын булгалайт бул уруш токтоп жеке сайыш башталат деген белги дарылдайт доргулу хэсек чык чык кыргыз эр Ер садырда да еліне элене кыйкырды каалаганың ошобу калмак кашык каның төгөйүн садыр кыйкырып тим болгон жок бөрүтил найзасын сунуп доргулуну тике беттей жөнөдү ат темине жекеме жеке сайышты болжогон сол канат тып токтоду оң канаттагылар да катарынан жазылып Тұрған ордунда оролы баштады желкеден жебедей зуулап кирчү атакенин уландар жасагы гана берілей жылып аттар мүдүрүлбөй ыргактан жазылбай келет антпесе қол алды короого камалганда имериле түштү доргулунун кыйдылыгын саяк эр садырдын ээликме мүнөзүн билсе дагы солтоной албетте мындай тополоңду күткөн эмес эми чычкылуу садырды кайт деген күндө да кайрылып кынына кире койбос болор болду боесу канды бир тентекти токтотууга күч жетсе да ыргагынан жаңылган жалпы колду күүсүнөн тайган күлүктөрдү кайра жапырт козгогуча убакыт керек эки тараптан агылган миңдеген жоокерлер бетме бет чукулдай кептелише токтолду жер майышып аттардан озгон чаң обого уюлгуп көккө илинди тарабай атын айбат теминип турган ордунда чимирилген дорголу зайсан өзүн беттеп келетқан саяк садырды көрбөгөндөй көрсө да тоотпогондой түр таанытты солтонойдун атын чакыра жаңылап ураан таштады Солтон! сайышка кимди салгансың катын болбо өзүң чык намыс намыс чык солтон бурут жаңылап айгай салган доргулу атаандашы садырды теңине албагандай көрүп көнү толбогондой ат тизгинин шарт буруп борчуктан төмөнгө жоңгор жасагына куйгуп кетті. куйгуп баратып артына кылчактай дағы дарылдады хесек чыкчы болсоң өзүң чык солтон урунар тоосу урушар тоосу жок калган ала көз саяк арзыматтын садыры эки ортодо эмне кыларын билбей кыжаалат муштумун куру абага кесе шилтей сес көрсөтүп соройгон найзасын ээр кашына керексиз укуруктай арта сала өңөрүп өзүнүн сол канатына кагынып сөгүнүп кайтууга аргасыз кагынганы курусун калың кыргыз колунун катарын жазып жапырт чабуулду кан буугандай токтоткону өпкөнү жиреп өтөктөн өтүп кетти дорколунун хесек хесек деп ураан таштап куру намысты курчутканы бекеринен эмес байыртадан сокур жыл, Ақылы бар есі жоқ баатырларды Ер садырдай өктөм ғырғыз таналарын безге сайып Қанын дүргүткөнү Қол башкарган солтонойдун кыжырына тийип кыл чайнатканы кыйды қалтар доргулунун чакырыгына жооп беруден башка арга қалбағанын түшүнүп жоо жарағын дайындай баштады карт салты кен. карыса да бир койлук алы бар дейт эмеспи көөдөнгө шырымал сыртынан чарайына алеңгир зоот кийип сол колуна жезкалкан оң колуна түпөктүү найза толгой кармады кыргыз менен калмактын жекеме жеке сайышы эзелтен алкымга найза сунуудан башталат эмеспи кыска тарттырган өзөнгүнү чирене тээп комдонуп чабдарды ойдолото эрөлгө эр солтоной өзү чаап чыкканда баятан кылтыя бууга түшкөн кыргыз колу жандана найзаларын сороңдотуп жапырт ураан таштады ой, ер эр ой, манастын арбағы болдасын, омин Қыларын қылып, кылжып менен қойған дұрғылы Майданға шықпай мал қатты зарықтырып, анан жоңгор тарабы мөнді-мөнді-мөнділіп, жабу жабу жабулап, чай чуй салып Чатқаяғы-чатқалдай, чоң тору минген зайсан чыкты ортого эңкезер эткеэл көчүк калмак эрге батпай төгүлөт камырдай каткан мыктай кадалган сарт ойдун караны да көзгө толумдуу жекеме жеке сайышка жеке, жеке баатыр чыкса да жеңиши жалпы журттуку жекеме жеке, -жеке чабышка жалгыз баатыр чыкса да жеңилсе жамы журтту жер карамак бул сайышка карапайым баатырлар эмес эки колбашы чыгып отурат эки тарап элейип эл теңдеши ошондон түпөктүү найзаны тик сунган эки эрен эки қолбашы кыл чайнап кырчылдашкан сайыш беттеді. экөөнүн тең түпөктүү найзасынын учунда үртүк желек байланған. ана кетті, атой Солта минген чабдардын колтугу керилип чү сызылды алға чурап дорголунун чатқаяғы чатқалдай, чаткалдай чоң торусунун төрт аягы атып алда келет ыкчамдай караламан сайышта кайратка минбес жан барбы да кайкы учпас мал барбы эр солтоной найзасын киндик туштан өйдөрөөк кемирчектин астынан мылгытууга кандим эле эзелтен кашкөй зайсан булгар тондун үстүнөн жазы кемер курчанып башына кулакчынды баса кийип жүзүн текши жаап алыптыр тондун алкым тушу гана ачылып соотунун жакасы жайдак экенин байкаган солтекең көк найзанын учун ойдолото кекиртек тушка мелжеди бул ирет дорголу да оңой кыйды эмес баатырдын ар кыймылын байкап баамдай келет ал тик сунулган эки найза кагылышты карс этип алкымына сунулган ажалдан буйтап өттүбү зайсан ойдың найзасы оң далысын чарпый барып мүрүгө чала тийип калгансыды көчігі дайған дайган доргулу ат жалына алда жалда менен жармашып каршылашынан өбөктөй өтө чапты оңолбосун түшүндү түзөлбөсүн түшүндү кайрадан майданга кайрылмак түр таанытып бирок атаандашын кыйгай өтүп ошондон ары караан үздү калмак тарапка качат деген ушу калдайган калмак колунун гүлүн көккө чачат деген ушу айызы канбай каарданган солтоной түктүйүп зайсандын соңунан түштү чабдарды темине кыргыз колу көк асманды башына төңкөрө кийип айгай салып жатыры манас манас солтоной суртананын сурнайы дүпілдіп, ер султоной соңунан жалпы кыргыз ат койгондо зайсандар менен ноендор чар тарапқа шақ жүкідөй чачылып қиған чөптөй жапырылды качкан жону катын алат уңулдаган мындан көп чурулдаган андан көп жон корголу короого камалган койдой удургуп кай чуңкурга дыр берерін билбей алдастады Ердемсінген кыргыз ес жоголткон қалмақ, емі эзелкидей ат жалында эр кашында тоз тополоң эрегишти айкашты султананын сурнайын жонгор добулбасын улай Екі тарап бирдей лап койду кескилешкен кыргынга далыдан добул кагылды даалдап миң кол агылды дабыл дабыл атой ағыл, жабыл алмадай башка айбалта чокмор чабылып Алқымға найза сунулду тула бойду болот калкан чынжыр соот коргосо калканычсыз қара көзді ууга суугарылган жебе ойды. шамшар менен канжардын тик найза менен кайкы кылычтын ооматы жүрдү ошондо башына туулга боюна соот жетпеген карапайым кыргыз жигиттери союл менен токмоктун эбине таянды кимисин ким жутар экен катаал тагдыр кимисине жан тартып кайсы журттун башына түшүрөт каран түн айтуу кыйын айтуудан мурда болжоо кыйын кара башын канжыга байлап жамгырдай жааган жебеден суурулуп өткөн өлөрман жандар бетме бет, -бет кескилешти жан аябай азыр ажалды ойлогон ким бар дейсиң алкымга найза сунулуп кайкы кылыч кыңгырады күчөнө миң сан туяктан кара жер онтоп күрсүнүп уюлгуган чаң оролду будут көзүн калкалап ач айкырык куу сүрөндөн адам эмес аткараны айра таанылбайт жан соғалап качкан да бар көзіне қаң қойылып, айғай салып қуғанда да бар кекене Оңды солды қылыш шилтеп омыролып ат қойған ер солтоной қолы, душманды толқын тилген кемедей қақ жарып кірді. Қиған чөптөй жапырылған нойондор қайрат көрсетін орнына қаражаның қалқалай дыр беруді башаламар. аламан емес дал соңынан соңунан түштү солтоной өз ноендорун калкалана алдастап качкан зайсан камчы үстүнө камчы урат чоң торуга зайсанын коргоп коштой чапкан ноендун үйүрү кандуу ооз карышкырча тиш көрсөтө ыркырай бурулуп солтонойдун жолун тороду топ башындагы кыргыз калмак кандуу кырчылдашка кирди кайкы кылыч ойноду төбөдө бөрүлөрү айбат көрсөтө ыркырай бурулса да өзү артына кылжайып койбогон дөң бөрүсү доргулу зайсан учурдан пайдалана көз жазгыра узап барат капилетте караан үзүп мант берип кетеби кууган да кудай дейт качкан да кудай дейт ал ырас бирок кууганды эмес качканды катын алары бышык чабдар атты теминген солтоной тору минген доргулууга кууш жылгадан кууп жетти жетти да далысынан найза сүнгүтпөй союлдай чоң муштум менен качкан жону как чокудан кагып өттү суур кулакчыны баштан ыргып суру качкан доргулу чаткаягы чаткалдай атынан Құлаған тоодой күп этти жерге кайгы кылыч алкымына тақалғанда, Қапталдай оодарыла бере нақ кыргызча жалынып ийбеспи жан баатыр жан мен торгулу эмесмин доргулуу качты қолды таштай качты жансоога батыр қайда қашты оң колу менен башын қалқалыған шорды, сол колу менен туы тарапты жаңсады тигине ті, тігі жыламыш тараптан жақындаған атакенің улаандар жасағы, жан аябай арпалышкан топтың дал төбесінен түшмөк құйғып, ошоны көрген солтоной аба жара дарылдады жет жет атаке доргулууга жет Оңды солды қылыш кылыч ер сол төкенің белгісін айттырбай түшінді атаке уландарын топкыркыйдай төмен учура өзі ат тезгенін тоо тарапқа бұрды да жалғыз қарандың соңынан шұқшырылды. эми жас сардар атакенің қыйды қиды бөрү дорғылы шукшурулган майдандан безген бөріні алар бекен не қыйды бөрі шумкарды таш айтору тал төөндөй аралы қысқарып таарылып барады майданда хесек хесек деп құрылай уран шақырып жекеме жеке сайышқа желдетін тұқырып, өзі керт башына да қашқан дорғылы. купуя куулугу ачылбасын деп желдетіне үстіндегі тонун астындағы атын берген Емкі мінген айғырдың күчү шектелу белем арымы майдалап мұрдағыдан муунсуз Чатқаяғы чатқалда чоң торысы болса ғана жогортон жолын кесе чапкан көз кыйгы чалған дорголу зайсандын амалы азайып айласы куруп барат шекил кулаалыдай салпылдап кутулбасын туйду Алда сурганын мындан билиңиз анчалык узаган соң тикелей ашуу ашып кармалтап кетпей топ карыгандан паана издеген коендой кокту дагы эки үч кара алачыкка баш қалады. калмактын түндүгү жапыз эни тар кийиз үйүндө көчүгө айланчудай эмес калганы карс деп атырыла кирген атаке керегеге бүрүшкөн катын қалашты зеки карады ары бери кайсалап доргулуу зайсанды таппай қалды. жер жуттубу дал ушул үйгө жанталаша баш катып жашынгандай эмес беле болду болбоду аялдары жуурканга ороп койсо керек деген ойдо төрдөгү жүктү оодара тартып жиберди тирелген жүк жууркан төшөк атакенин өзүн басып калчудай -ға -ға жалп оонады ууру чыгдан жактан суурулган доргулу далысына асылды кайрат көрсөтө жоон жолпу неме койчудай эмес каруу куралга жеткирбей карыдан кайрып колун тетири толгоп барат жаш сардардын баягы жоңгор туткунунда үйрөнгөн ыкмасынын пайдасы эми тийди көрүнөт атакеге эки аягын үкөк сандыкка тирей бере зайсанды челкейген карынга дал кемирчектин учуна чыканагы менен чымыркана урду төрт аяқтап чөгөлөй жыгылып аба жетпей алдастаган доргулу кайра качыргыча кежигесине ге ақ болотын дамаш кылычын шилтеп үлгүрдү дөгүрсүгөн зайсанга ажалы ошентип жоо бетинде қан майданда эмес жүк бурчунда жетти канды көргөндө ачуу чыңырып аяк башына асылган катын калачка кылыч жазгаса да кыя шилтеп жибербеди өз чачын өзү жулуп албуту ашынган этек жеңине илешкен аялдардан кетенчиктей тышка оролду балэсинен жалеси дечү эле кыргыз жерине доосун арткан доргулу ошентип жүк бурчунда жер жазданды бирок канды көргөндө каканагы жарылган албут катын калачтан боюн оолак тутканы оң жаш жоокер калган ачуусун атаке калмак үйдүн эшигинен чыгарып бир ыптасын таарый чапты катын калачтын үшү качып үрпөй қалғанда суурулуп тышка шықты. колунун дирілдегі басылбай манжалары ақ болоттун қынын таппай сыйпалай қалды ирмемге ошол тапта жете келген куралдаш курбусу бердики кылычтан тамган кызыл кандан болор иштин болгонун боесу канганын түшүндү бали баатыр бар болгойсуң алкышын улай түкшүмөл суроо катты торгулу доңуз жер каптыбы бүттүбү түгөт суроосуна жооп күтпөгөн бердикке берен ат жалынан эңиле курбусунун жүзүнө тигиле жооткото сүйлөдү уруш деген ушу өзүң кандайсың деги чочугансып калды түрүң эмне түсүң не атаңдын оозун чайын атаке кимди сөккөнү белгисиз айтор терс бурула кыжынып алды жигиттер кайда баатыр деди бул сөздү баса айткан бердике намысты колго алып бердиң бирак минтип эмне бірақ, куюндай куйгуп бізге қарандатпай кеткениң кандай жалгыздап чапкыдай жеке баатыр беле боз үйдөн кошокпу айтор ачуу чаңырык чыгып бөйрөгүн таяна озоңдогон үч төрт қатын кошоктошо чыкты кайгы менен ұзаға бууккан немелер тиги экөөнүн бетине тырмак салчу түрі бар эми бердіке береңге кайрат көрсөтүүгө туура келди атматы менен жөөлөтө бара үйдүн босогосунан жерге секирип түштү да бут немелерди ийнинен ыгырды чай чуй дабыш чыгып катындардын башына камчы ойноду шекилди кеттик атаке менен бердике каралуу үйдөн караан үзүп кетти кас жооңдун үйүнө болсо дагы кайгы башка салганын көргүлүк кылбасын караганды ыктаган боз үйлөрдөн туу жонго куюн дата жеткенде гана кош сардар тизгинди жыя тартып түзөңдөгү майдан талаага тең жарыша көз агытты бүттү теңир жарылкаса бүтүп барат кыл кылчайнап кырчылдашкан салгылаш тына түшкөндөй кыргыз колу калың чери өз канатына бейгам имерилүүдө кыргыз казактын башына канча жыл камчысын үйрүп кайкы кылычын шилтеген жоңгордун мизи кайтты акыйкат сурак алдында кас душмандын тилеги катты адеп жүрөгү үшүдү ажалдан аман калганы маминтип жашынарга жер кирерге көр таппай темселейт ушинтип ууру кескинин жолу қуш, каракчынын жаны қанжығада. тетиги кокту колотко тарудай чачырган жонун калдыгын куйругу лаш кубалаган жигиттер көк байракка имерүүдө топ карганы качырган ителгидей ар кайсысы шукшуурулуп шерденип алган бетегеге жамбаштай жатты эки курбу бердикке берен көзүн жүлжүйтө күлмүңдөй тигилди деп чапсаңыз жок мынтип жүрбөңүз песе сардары жок калат жасагың бир чети кандуу көйнөк куралдашы бир чети үзөңгүлөш курбалдашы болуп калган бердике берен тамашасын даг улап дагы чымчыды эл укпасын баатыр эл көрбөсүн Жого жекеле чаап жүрсөңүз мен шорду жалгыз калам анан кимди ээрчийм эл кимди ээрчийт сардар кара башыңа сак бол Қалқыңа қарашты бол Сене көз қарабаштың баштын камын жейт деп қан кечип жүрөбүз да атаке өлің чөпкі далысын төшөй күн нурунан көзін чылк жұмыып қалды. Емесе, мобуну тартуу деген бердіке, курбусунун алаканына түйүнчөк салғандай болды. атаке сыйпаласа түйүнчөк дегені өзінің жүз бардасы, Ошуға сүйнмөк тургай ичинен қабырлып көңүлү муздай түштү курбусуна далысын сала терс бурулду бирок көндүм кыймыл менен түздөнүп жүз пардасын жамынып алды шекилдүү тамашанын арты кычып кетет беле аларга чукулдай келаткан дүбүрт жылкынын бышкырыгы угулду эки аягы саржандай кериле салпандай бастырган адам кимдин колунан кайдан экени беймаалым болсо да эжелки тааныштай тартынбай салам айтты бар болгула баатырлар қар бол бойды. бар олы, деп қоштады бердіке. сөздүн дұғы башкага бурулганына сүйсіне, аягын тамашага басты ой қайдан ол оолжуп сороңдогон сойлың такымына кыскан неме теріккен жоқ. Күзден беріге келіктей корголоп жылға жыбытта жашындык эчен жыл жылкысын бактырды калмак сокурдун тилегени эки көз дейт эмеспи эми аркасы менен эңсебизди жыйып эл болсок экен журтту кайра курасак экен добушу коңур ким болду дегендей атаке чуканактай баш көтөрүп тигинин түрүн байкады жашы кыйлага барып маңдайын бырыш тордогон оор турмушка тотуккан адам ээр токуму жүдөңкү үзөңгүсү жок тердик желдик дегендин эбак чалдыбар чыккан мингени кер кунан сүйлөгөнү кейпине дал келбей тургандан улам сынаакы суроо салды миңгичиң күлүк өзүң саяпкер чыгарсың ырас баатыр саяпкермин мобу күлүк чыкмак унан о бали бери түшүп көчүк бас союлду ири такымынан сууруй ыргытып канжыгадан кулчанач ачқармай түшкөн жылкычы бетегеге көчүк баскыча божурады жылкынын барқы мен билбесем ким билмек түгөт төрөлгөндөн көргөнүм камбар ата тукуму калмак бизди жалга кармап жалдап жумшап чалдабай ит көрбөгөндү көрсөтүп үйүрүндө ала бөйрөк бээси бар ошол бээден ылгый күлүк туулат мына менин кер кунаным ноктокер ала бөйрөк тукуму жердиги бабыр неме көрүнөт аптыга сөзүн жалгап алаканын чаап калды кол чаначта кымыз бар эле баатырлар ооз тийип койгула актын тилеги ак ышталган чанашты ыкшаап ыкшаап чулкулдата чайкап сунду жылкычы Екі жаш сардардын тең жарыша алыңыз алыңыз дегенден улам адегенде кымыздан өзү ооз тийди жоокерлик замандын тартиби ушул суусунабы а адеп ээси ооз тиет атаке қолын жаңсап экинчи насип бердікке беренге тийди да ал кымызды кылкылдата кериле жутту дакыңкы даамды дагы сунган жылкычы чочуп кетти айланайын атаке батырым беле жүзүнө парда жамынган адам күлүмсүрөй баш ийкеди көкө теңир тилекти кабыл кылды деп сүйүнсүнгөн жылкычынын көзүнө жаш тегерене түштү кыска жеңи менен чолок жашын сүртө куудулуңдай кеп жалгады айтсам баатыр аныгын айтам калп карганып кантейин атаке деген атыңды ала тоодой даңкыңды алыстан угуп ушул тору кунанды өзүңө жеткирсем деп жүрдүм эле тилегеним көктөн эмес жерден табылды жок дебеңиз жоо беттегенде бир керегиңизге жарап калар жоого кантип жарасын деп бердіке, баштагы тамашадан узай элек құрбысына курбусуна тийише сүйлөп кара күчкө каркылдай күлдү катындан качканга эле жарабаса токтот деп ыза қор атаке ызырына кетті. қай кой баатыр тамаша токтот дейм атакенин жаады катуу бастай түрү бар өзге кебетеңди кара бердике берен кармаштын кызуусунда өз бетинин сыйрылып ачышканын байкоосо албаптыр алаканы менен сыйпаласа канталап жүрөбү атаны кокуй дорголуу калмактын албут катындарынын уу тырмагы батып узун туура кара так кашынын үстүнөн мурдунун учуна чейин кызарабы атаке курбусунун тамырын тартып көрмөккө тийише сыпа сизге өттү а таарынып калдыңызбы диңгеси куруган берен дал боло унчукпайт үндөбөйт таарынсаңыз таласка бе кетем деп тиги кыжырдана түүйрүп кирген буурадай бурк этти адегенде «Оқ!» деп алған атаке окуяны көз алдынан кайра чубуртуп бетекеге эт бетинен ууонап жаш баладай күлгөнү каткырганы ай Тоқтон албай ичегиси түйіліп, боору бүлк бүлк каткырып хахахалап хихихилеп каткырып аябай күлдү күлгөнгө күлө жетерсиң деген ушу кантсе да түтпөй кеттиби жылкычыдан канжыгада кол чаначын алдырып бердикеге өзү ийиле кымыз сунду кел эми элдешели сен көрбөдүң мен ұқпадым. Бердіке берен таарынып қайда, таласына бармакпы сардар ызаат көрсөтө ийиле кымыз сунуп турганына ичинен кымылдай жазылып аргасыздан өзү да ууртунан жымыйды Қармашта жүрсө да калжың тамашасы бүтпөгөн эки курбалдашка бир карт сарбаз кошулуп үчөө тең чалкалай күлө баштады куйруктары конуш таппай какалактап каткырып жатат үчөө қам майдан соңунда бабыр саяпкер окуянын оюн толық толук тордой албай эки ортодо кимге жан тартарды билбей тым ага ээкекчей майдан талаага кол жаңсады да атаке көрдүңбү көрбөй анан баатыр калмактын катыгын колуна берип қай тыткан эткен жигиттер жүндөй сабаган экен буюрса о тигинде бир калмак оңкосунан сайылды арты кийин ата журтта дүпүрөгөн той топур дүңгүрөгөн ат чабыш өтөр андай асыл тилекке да кудай жеткирер ошондо кай күлүк озуп келер экен баатыр саяпкердин санаасы кер кулунда турганын түшүнгөн атаке суроосуна суроо ката жооп берди маңдайын нокто кескенби о дөлөңгүттөр баркына жетпегенде да отко сууга мине берип кунанын да обу жок чабышка салып кыйнап коюшкан көрүнөт дагы жакшы аягына жем түшпөгөн бабын тапса бали мындай аргымак чыкпас кыргызда кунанды калтыр атакенин чорт кесе сүйлөгөнүн чоочун ала жатыркай оюнубу чыныбы дегендей маң өдүр саяпкер мага кунан тартууласаң сага өз атымдан түшүп бердим ооба менин атымды менген экөөнүн токулгасын оодарып койсоң болгону жылкычы эки аттын ээрин оодара токугуча бердике берен да ордунан козголду курбусу атакенин адатында ээн калгысы келгенин айттырбай туйду кулчаначты бир түп коолдогон шыбакка оңдой тиреп муну айтты жок деп калышпасын мен аттана берейин аттана бер береним деп бек айткан атаке курбусун өз бооруна имере колтук ача кучактай тартып кулагына шыбырады жалдан қалмақ қатындарға көңіл айт Қатқырғы тас жарған бердикке беренди бабыр жылкычы үндөбөй коштоп барат Желдіре текірен таскакка сала кетіп, бара бара куйрукг чап чаап жөнөштү атаке гер ғунанға жақындай барып ұзаққа телмире қарады. жогдору бийик тартайып шырағы узун қабырғасы санаду. маңдайын ноқты кесіп, бақтысы ачыла жылқының оздығын чығарып, тешин санады сардар кулун сындуу кыска жалынан толгой тартасылады Мейірім сезген жылкы бакырайган көзүн бардап ачып жумуп тумшугун атакенин көкүрөгүнө жөлөдү ноктакер кантет ноктакер сен аргымаксыңбы туягы курч тулпарсыңбы майда көгөн чымындан жазгандыбы бі, кунандын быр быр эте чымындаганы башын ийкегендей сезилди жаш сардарга тулпар тура нооктакерим а ah, куладай арғымақ тұра тил менен тішті камаган ооздугунан арылса да лам деп ооз ашпаған кунандан жооп ұқпаған соң атаке еркіне қойды. құрғақ бетегені күрт күрт чайнаган кунан алыстап баратқан қош аттың дүбүртүн ұзата қош құлағын тикчийтти емнеге чочудуң деп сұраған сардар қобылжуй қарады. тынч айлана жымжырт сен шөпші мен қымыз колчаначты түп калтырбай шыпкаган соң уландар жасагынын сардары муну айтты жөнөйлү ноктакер эр солтоной керээзи суртана сурнайынын кайра тарт күүсүн улай кошунга жете келген атаке менен бердике жайдары күлкүдөн кайгылуу жагдайга туш болорун элеген эмес анда жоокерлик замандын жоолоңу күч жоо тарабынан да өз тарабынан да чыгым болбой койбойт жарыла качкан жоңгордон үч жүздөй шукшурулуп кууган кыргыздан жүз кыркка жакын эрен шейит кетип жарым жан жарты сан калгандар аз эмес кыргыз колунун кабыргасын кайыштырган дагы бир жагдай кадимки кыраан колбашчы чабдар аттуу эр солтоной оор жаракат алганы жоо аяган жаралуу деген ырас баягыда уландар жасагын курап жүргөн бир сапарда эр султоной иледен коңтажынын жылқысына тийип артынан кууган дөңкөнөй нойонды төбөгө чаап туткундаган жайы бар ал эрдик ел оозунда ыргайланып солтоной мынтип айткан имиш калмак каны коңтажы жылкыңды алдым еліңден, кара меркеден меркиден көчүрөмүн жеримден аманың да качып чык талас жүйден кемінден? малымды алсаң да жанымды алба деп жалбарган дөңкөнөй ноен иледе мындай деп зар ыйлаган жайсаң сары жонынан басып кетпе солтоной ой, Қарабалта ашып кетпе солтоной жанымды алып қанымды чачып кетпе солтоной чабдар ойдың солтонойдун бұрыл атты дүнкен өйдің кыргызга кол көтөрсөм куурап калсын деп чыканагын ташка уруп карганганы калк оозунда узун сабак ырга айланган көзүнөн жаш буурчактаган ноенду көчкө кирле тепсе да карабашын аман калтырып анда кыргыз баатыры элебеген энөөлүк көөдөсү кенен көңүлчөөк мүнөз таанытканбы карганып касам ичкен каапыр дөңкөнөй ноен убададан жазып кандуу колун кайрадан солтонойго көтөрүп қалмақтың қарамылтығын мылтыгын екен. экен суусамырдын түшө бериши сары булакта доргулуу зайсан жер жазданып белі майышты басқын жоңгордун ажалдан аман құтылғаны алды алдынан талғармай ыдырады Бұл капсалаңда қызыл белестеп өзү да жарақаталған ер эр эрсултоной ой, кыргыз қырғыз менен білгілерін сардарлар менен сарбаздарын топтады қайратты добуш да қатып суроону қабырғасынан қойды ошентип ойроттон оомат кетти калмактан кайрат качты коңтажы чабарман чаптырып элчилик үстүнө элчилик аттандырып элдешели дегенге өттү алды сиздерге да чабагандап жаткан чыгар кандай кылабыз акыл эгелери солтодон кошой бий кушчудан жетим бий сарбагыштан маматкул тынай бийлер саяктан мурат алда коргон бугунун жаш баатыры абайылда ат тердете жете келди А ә, ушул төрдө кырк куру кыргыз ойчулу санчы сынчы олуя кокон анжиян кашкарды тең калчаган кушчу кубат бий экөө калдайып отурса улуу кичүүгө канча кубат болор эле бирок кубат бийден келген куралдаштар санчы сынчынын ордун баскан сопу олуя аны этектеген көөнө көз бийлер агынан жарылып акыл билишин аябады кезектеше камчы таштап кызыл тилдин эбинде көпчүлүктүн камында кеп козголду тегиз жыйылып текші баш ийгиген бийлер менен білермандардың бүтүмү канга кан кекке кек деген кайратка тақалды. кандуу билек коң тажы калдаң сереңден баскын тайчылар менен ноендордон өч алмайын киндик кесіп кир жууган жерибизди бошотмоюн тыным жок да токтоо жок

онобу таглардан учуп өткүдөй яңгордун ханаты бар демесиз бүгүн эртеге эшик түртөды сенге я жараткан эгемиз кыргыз кайсак сартмысың кыпчак узбак курама басың түгөл көтөрүң каллани кыргыз агайын айтадуки өлсөк бир көрдө тирүү жүрсөк бир төрдө болойлук санаасы бирге санжир молданын эргип айткан сөздөрү эч кимди кайдыгер калтырбады намысты текси курчутту өлсөк бир көрдө тирүү жүрсөк бир төрдө бололу дегенин кара ар кимине жакшы тааныш бул антка азыр жаңы касиет бүткөн сымал түндүк түштүккө айрылган адигине тагай урпактары шак чүкөдөй каз катар тизилип айрандай уюп жуур аттай жуурулчу кез келдиби айтканы бутага тамай тийип жүрөктү туйлаткан саамда санжыр молла эңиле бере эр султанойдун тамырын кармачудай ишаарат жасады «Яқшы, яқшы, қол құданы мөрі!» дей келе муну өтүндү аллаяр агамыз солтаке қал алдында қол кысышып алайлы жараттын айнан жанбаштай жаткан эр солтоной эрениң копшоло кала шадылуу оң колун өйдө сунду санжир молло анын жеңин чыканак тушка чейин түрүп күрөктөй алаканын селде оронгон басты күбүрөнө келме кайрып орто манжасын болды. андан соң батырдың жылыңач билегин тик көтөрө жалпы журтка көрсөттү боз үйгө жарық толуп жапырт тигилген көздөрдү табышмак нур жарк эте кесип өткөндөй селдесин оңдой сылаган санжир молда үнүн көтөрө айтты бул қашқарды бийлеген кадырлуу кыргыз кубат бийдин белеги бармак басым ылаал таш чөгөрүлгөн алтын шакек э солтонойдун манжасындагы ылаал таш бордошууну боорумал сезимди ырастап кең үйдүн керегесине купуя нур төгүп адамдардын жүзүн жаркыратып турду куш жаздыктан чымыркана баш көтөргөн солтокең кадимкидей карк карк күлүп жаратын унута түшкөндөй өр мүнөз тааныта сүйлөдү а калпак асыл журтум айланайын агайын туугандар учубуз узарар чак келген экен кубат бийдин саламы жалпы кыргызга қуат. ал анда мен мында кашыкканыбыз қалғыша қас душмандын қатығын бердік Елім деп жерим деп алтымыш жылы аккаңкыерден түшпедім. аны барың білесін бирок арты кейін жалған дүйнөдө кем канча жашайт аны билбейт мен керт башымдын камын қалқымдың қызығын кызыгын тұрмын деп бир азгатына түштү да тамағын қырып чечкиндүү улады ал эмесе атбай кыргыз колуна баш сардар бекитип алалы эр султонойдун акыркы айтканы эч кимге күтүүсүз эле нымтырай түштү уй тартап тарта отургандар қайдағыны кайдагыны козгобой өзің өзүң турганда деп кошой бийдин үнү каргылданды чабдан аттуу солтонойдун жараты эл ойлогондон алда оор эле көзү жумулгуча ох деп онтоп койбой жанын сеп алдыры аякты сунуп өргүлбөй батырлық қалпынан, кол башы наркынан жазбады чиркин ичтеги өрттү өзі ғана туюп өңгөлөргө сыр сертпеген эрсолтокеңдин топ жыйында сүйлөгөнү көз жумардағы эң акыркы керезе экен көрсө ачык айтып ак сүйлөр бар алақан жайып ақ батаңарды бергиле барыңар ал эмесе эшикке чыгаргыла күндүн көзүн көрүп айтайын жашыл чөпкө жабыла уюм мүйү тарта отурган билгилер эр солтоң мүрүсү бийик мөңгүлүү ала тоону агымы жайык чүй суусун карап алып арытада калың кол каланып турарын туюп муну айткан бардык кыргыз колун башкарчу баш сардар и бардыгыңа кадырлуу жан болмок оң буга бир жараса кубат мырза жарайт белегин алып берерин билбей турат дебегиле менин да берерим бар Чабдаратты атты тарткылачы алдыма ээр турманы күмүштөн елдің бары білішкен токулгалуу чабдарат алдыға алдыга ойдолой тартылганда эр солтоной кашына атаке менен бердикени чакыртты ушул эки бала қатқа толгондон 13 үч жашынан кашыма кармап беш каруунун сырын толғаттым. бара бара беш түлік барчындай комдоттум Ужға чейин бұл уландар жасагын башкарып келді. кара жоңгор куба жолын жолун кече марғашқанын күнү бүгүн доргулунун катыгын берген да ушул эки эрен бердикешим сен чабдарды сулуктан алып берилей басчы бердике берен чабдар атты жылоолой бери басканда солтокең сөзүн жалгады кубат бий агаң келчүдө чабдарыңды туура тарт туягы мокооз тулпар эле мени жоктотпос андан соң атакени эл алдына чыгарып көңүлгө туйган көп купуясын түйүндөй ортого салды бул барчынын манап насили аккан арыктан суу агат дейт манап бабасын тартса тек кыргыздын эмес кыргыз кыпчак кайсактын колун башкарат ата журтту кас душмандан кайтарып алуу үчүн ак калпак кыргыз текши баш кошкону зарыл кашкар кокондон кубат агайның текши кол жыйып келгиче караламан калкка карамдуу бол журтуңа жарамдуу бол атакешим Қуат бейден шакегин ортоның асалайын, ертен екі туған табышты деп қалайын. Жердегі өктөм атакенін озын ачырбай о дешине жеткирбей эр солтокең буйра қа сүйлөдү Қошылып келчү колду күт қоқыз қуа калмак өчүксө қуат ағайның кешіксе. екі эки бір бір чылбырды өзің жыя тарт жол жетчү жерден қол жыйна қуат ағаң шакеги ортоуңда тұрғаны, саға қуат, мағада қуат сардарым элең садаға. эми сени баш сардар деп санайлы Омин, деп алакан жайып бата тилеп жиберди эр султонойдун бул акылына бийлер тегіз кеп, чапырт, олап, sardar, баш ийкеп жарданған сардалар менен сарбаздар жапырт дүркүрөй коштой жөнөлдү оомин кызыр жылоолоп кыргыз ата колдосун атаке апбали атаке баш сардар сардар. таанаке тарқылдақ. Ерен алпы оқыштылар Қыңыр көзін бақыштылар, Қамық толмын тақыштылар, Қылыш қыңқа күшен сұғды. махмуд Қашқар. ошентип чабдар аттуу эр солтоной делинген тірегінен білегінен айрылды Қырғыз қызыл белесте жамандық жалгыз келбейт тұра. билгилердин билгири солто кошой бий дагы сексендин бешине чыккан курагында дүйнө салып кетмен төбөгө жерленді. анда жаш сардар жаш да болсо баш сардар атанып калың колду башкарып калган атаке өзі топырақ салғаны кетмен төбөгө бара албаса да аталаш агаларын аттап тондоп жөнөттү өлүктүн баркын билбеген тирүүнүн кадырына жетпестей көнгөн эл кошой бийди акыркы сапарга шаанилүү узатты аккепиндеп жаш курагы жагынан өзүн кошой абадан кийинки аксакал катары санаган сарбагыш маматкул кадырлуу бийдин казанагын кең каздырып боз үйлөрдү болушунча калың тиктирип азага келген элди элпек да жөнтөк башкарды кырк уруу кыргыздан ал тургай мынабу баргана менен тиги улуу жүз казагынан өкүлдөр келип өкүрүп ыйлап өксөсүн баспай турду бирок бул өйүздөгү бугудан караан катташпай калганы маматкулду бушайманга салды өзбек кетип өз калып дегендей эл аягы тыйылганда жакын туш улуу кичүү агайын кызмат кылган балдар имериле тарта отурганда ошол жагдайды сурады такмалап бу бугу агайынга кабар берилди бекен үйдөн орун жетпей эшикте кайра баш баккан кабарчы жигит шашкалактай актана кетти айткам жеткен кабар бугулар нарындын бою оттуктун озындағы тиги он арча менен қазан куйганда анда эмесе бугу белекте дагы дагы ан урган экен деп өз тизесин өзү мыжыгып алды маматкул бут барасы менен бұрған ташына биротоло сыйынып кеткен го каапыр акыры калмактан хан атанбай кал калпагыңа таш сайынбай кал эски жараны козгой дооматын андан нары баягыда жаман белек ушу кетмен төөдө турганында анжияндан ат арытып келдім. келдим айлы тетиги тумшуктан ары имерилиште болчудай Алигі алып амансыңбы дегенге жарабады төрүнө өткөзмөк тургай босогосун кыйбай тебетеиңде карды силкип кир дейт ой оштонуп ошондо итатайым тутулуп и тутулбай койбойт экен калмак калпагыңды гана сенин катын деп сөккөнүм бар болгон бир окуяны маматкул күчөтө көтөрө чалып айтканы менен насилинде чындык бар эле кыйчалыш учурда солто кайындарына көңүл билдирип көр башында бир уч топурак салууга башкалардан мурун келүүгө милдеткер болчу белек анткени кыргыз қайсақа белгилүү кадырын айтпаган күндө да кошой бий дал ошол белектин кайнагасы экени жалган беле кошойдун жаркылдаган кара жачекей карындашы жаркынды дал ошол белек алганы агартып уул қыз, қыз тапқаны жалған жалганбы Қайынағаның кадырын билбеген кайриет Құру дегенде кызыбызды аттап тондоп жиберип коюшка жарабайбы капырың сұросы суроосу оқы дал дейді. Ұшыл жағдай ойында тұрған қошой бейден, жаман сарты ғана емес соқыр намысшыл жалпы солто ғайындар кадимкидей қынжыла қалды. айтса айтпаса төгүнбө күйөө баланың көңілі бузулганы қай заман калдаңсерең коң тажы тарабынан хан аталып калпагына тас сайынган бугу белек кескелдирик сыяктуу ар чапкында өз куйругун өзү кесип жиберип жаны аман боору бүтүн калып катуу бүлгүнгө учурай элек кез эли өзү бүлгүндөмөк тургай бүтүлүү журтту бүлүнтүп аталаш агайындан жалчы кул күң жумшап жоро бозодо жал жай аны кыя кесип жеп жүргөнү казак кайың сааганда кыргыз ысар качканда делген каргашалуу окуядан кийин анжиянга жер оодарган кайнагасы кошойду кетмен төөгө чакыртканы бар белектин мунусун куп көргөн кошой кудаларга калбаат барайын деген кыязда жанына ныша атансарт дорбобаш кенже баш болгон кырк жигитин эрчитип анжияндан каадалуу жөнөйт тентип жүрүп жигит ээрчиткенди кими коюптур деп жериген белек ого бетер мурчуюп кайнагасын айылдан обочодо күттүрөт заарыктыра калмакулугун кабыл алып жатат деген шылтоо менен кошойду боз талаада бозортуп эки үч күнү кармайт бугунун кароолу өргөөнүн тышынан атчан сарбаз ичкериден жөөнөкөрлөр қайтарат күйөө баланы анжияндан на тартып келген кошойго башы акыры уруксат берет да ордого киргенде жүгүнүп салам айтып хандын таманынан өбөсүз деген шарт ичине қара чаар жылан сойлогондой ичиркенген талкандын уулу эр кошойдун тарынычы ошондон акыреттик жазылган эмес жаппай жалганда адамды адам таманын өбөт деген кайшымдык хан хансөрөй күйөө баланын бул кайсы кылыгы көңүлү тарып мингени аарып кайткан кошойдун жолунан маматкул чыгып баягы тебетейди силкер кезде силкейин дегенден башка дагы бир ич күптүсүн өпкөгө сыйбас өктөсүн айтат анда кызылчие уулу болотун төрөгөн аялы сыркоолоп аш катыкка май сураткан көрүнөт бугунун айлынан хан өзі жок кучуңдаган белек бир кашык майды да ыра көрбөй бечаранын катыны бечаралай эле болбойбу май жебей суу ичсе деле тыңып кетет деп көкшүнүн суутуп кайтарат ошондон бери тарта табы қайтмақ тургай өктө тектеп өрчүй берген таарынычын божураган маматкул калмака ийилген белектин катыгын берели деп көкүтөт кошойду күйөө баласына көңүлү караса да карындашы барган калың бугуну сыйлаган кошой калбаат мүнөз таныта жооп берген экен тышкы жо тынчтыгыча аткара тил болгуча күтө туралы бир эмес он айтыла ооздон озго көчкөн бул жагдай отургандарга текши тегиз айгине жайчылык жагдайда анчейин байкалбаган өттү кетти өктө ушундай жамандык жашаңда өзгөчө өткүр сезилип элдин этин үркүтөт белем аны туйган маматкул таарынычтын табы кайта элек жалынын улуулата сүйлөп шишменен чок көзөгөндөй намысты козутуп белден ылдый безге сайгандай суроо салды ал эмесе тышкы жоо тынчыды аткара тил болгондур кантесиң акырет жоо саналган жоңгордун мези кайтып калк ичи коголаңдан тычый түшкөндө бугу менен бағыш екі арасы қақтығыш жүріп кетті. Бір қылжырдан тараған төрт атаның балдары төбелешіп, бас айрылды көз томойды, қол шықты. Сарбағыш шолто түрүлө кетмен төдің салпақтап сабылып сокур айнан айынан жан тартқан хам белекті окутабыз деген опузанын айнан нарым бойы он арча казан куйганда жатқан жаткан талады Екі ортосунда кара чымың кырылат қарапайым карапайым калк башына үйүлдү мүшкүл түйшүк кансөрөй белек кара жанын коргоп калды деңизчи кадырын коргоого жарай албады канча кылган менен аталаш агайындар эмеспи анчейин ашепке кызыраңдабай кой койго басбаска келе жибишти жан жансоога сурап сарбагычтар алдына салып айдап бараткан малды ээсине кайтарып баш сынса бүрк ичинде кол сынса жең ичинде дегенге көнүштү калмактан сайынган каадалуу ташы бул ирет көмөк бербей көзү көктү тиктебей жер караган белек кайындарынын каш кирпигинен иргилип диңкеси куруган буурадай чөгүүгө аргасыз нөкөрлөрү бөжөңдөй үргүлө ак боз бээни жара тартып казан асып астыга түшүү камында агайынды бир сый билбесең бир ый да билесиң белекти эзелки тең тушундай өзүнөн саал төмөн отургузуп Қапталған ұқып, көзіне сөмөйін кезеген маматкулдун табаасы канды белем Қана, қалпаңды селк, қалмақташың жерге түшсүн Қара күчкө қарқ қарқ күлген маматкул жер қараған белектің қара қалпағың қолын алып қашқайған башына мұрдатан дайырдатып тұрған, ақ қалпақты баса кийгизе салды Ақ қалпақ кийгизгеним адал болсоқ дегенім. Қалмағы чүрчүтүбү кимине да колтук ары кериңен кетип коңтажы менен кудалашам деп жүрбө деп күлдү андай екен оқ белек сөзүмдү Ошол төбөлөш сөөгөштүгө айланбасын десең сөөк жаңырталы курчалышып куда кучакташып дос бололу Жарға қамалған белек жартоо сөз кайрган жоқ бурула бой жетип толықшуған тогуз кызды тартууга берип кайындоодон кутулду кара жанын арачалай белектердин белең кыз делинген ошол бечаралар олжо агасы азыка карабагыш жедигер саруу кушчу саяк солто чоңбагыш урусундагы дардаңкүү жигиттерге тийди тогузак бийдин кызы баштап келген бир кылка жалыоруган курбулар тогузактын тогуз кызы аталып калды ошол тогузактын суйкана деген сулуу кызын маматкул тун уулу темирге алып берди бугуну чапса мен чаптым бирок тогузактын тогуз кызынан бири да колума тийбеди деп ичинен кыңырылып олжо кыздардан кур калган өпкөлүү арасында темирдин иниси болот бар эле кыргызбайыса катын алары ырас бирок чиркин напси деген тыйылбайт экен го асты эртанада антпесе тоғыз тогуз кызынан кур калган болот көп күтпөй жаңы токол алганы көпчүлүктүн жадында сарбагыш айлына бир келгенде санчы сынчыны шынаарлаган болот кыйыта суроо салып айтыңызчы жакшы катын кандай болот деген өңдөнөт анын өктөсүн тогузактын тогуз кызынан кур калганын байкаган сынчы байкаган соң болоттун байбичеси алтындын жакшы жактарын сыпаттап балдарын кой майрек тарта токтоо тарта келатат кудайга шүгүр дегендей жооткотот жедеп буулугуп желпилдеп алган эрениң Беттегенін бербей сынчынын сөзін кыя кесет кой мааректе жарықтық, маға жол жолборсудай жулунган көкжалдай тиш кайраган тукум ылайык эле ошол жер кел бөрсүгөн көктөмдө эл жайлоону баштанып қыз келін көчтүн шанисин арттырып кызгалдактай кылактаган маал окшобойбу кыраан сынчы кашындагы маматкулдун болотун жоош ута көңүл күсүн улап жол жолтокошкон қажатта өткөн кеткенди узата карап отурат бешенеси жаркын береңке жакшы жар туш келип жоодон кайра тартпаган жолборсту таргыл мышыктай таптаган баатырлар чыгат деп момуратат эртең менен көчкөн эл бешимге чейин көөлбүй чубап кырк өрүм чачкыздар көгүчкөндөй кылактап кептердей таранган келин кесек кымсына кылаңгыр карап өтүүдө кээсине болоттун көзү чагылышса да сынчы көрмөксөн сынчы туймаксан дым үндөбөй тиш жарып көчтүн аягы суйдаң тарткан кечбешимде укуругун сүйрөтүп үйүр жылкы айдаган жигитке суроо салды түңүлө түшкөн болот көч соңунда адам калдыбы көзгө топук жан адам калбадыбы батыр чагалдактын жесири гана кара уюн жетелеп келатат аттардын басмайлын оңдой тартып кетүүгө кам урган болот кыялында буйрук жокко куйрук жок дегичекти көчтүн карасында калган ээрбейген жалгыз караан көрүндү бышылдаган саан уюна чүлүк тагып айрымашка тебетейдей жүк артып өзү жөө дакылдаган кара катын эки этегин үзө басып өтүп барат аны көргөн санчы сынчы ордунан копшоло калды да үмүтү үзүлүп үзөңгүгө аяк салганы турган болотту токтотту бактыңыз бар экен баатыр сиз издеген катын ушул баш чайкаган болоттун кабагы кирбиңдей калды коюңузчу билгирим ушул узун таркыдан башкасы табылбай калдыбы көптөн көштөн аткан немени ким алсын ашыкпаңыз баатыр деди сынчы ургаачынын өөк сырттаны бөрү жатын алтын согончок дегени ушу болот байкасаң жатқанда екі колу эки тизесинен ашып калат билегинче биринчи баласы жатын чайкар чыкса да экинчи баш койкоң болып беттегенін бербес береңге айланат андан кабактын кара барчыны туулат андан канжыгалуу кара сеңсел Kaçырбас, тойбас, толбас, башты, арқасы, кетіп, болот, сөзіне, ерін, ат качырбас боз айғыр туулат анда ичсе тойбос куйса толбос қызыл меш андан чабалай баштуу чапжаактуу уул туулат андан арқысы дин кайыр динге аралашып кетип көзүм жетпей калды сынчыны сынай тиктеген болот айткан сөзүнө не ишенерин не каяча кыларын билбей кыжаалат ат тизгинин солбуй кармап ыргылжың бу жесир борчук белди айлана бере түзгө жаздым отурат ишенбесеңиз отурган жерин карап көрүңүз саарасы канжар менен тилгенде кере қарыш жерді тешіп кетет ургачынын өк сырттаны деген ұшу, екі етегін үзі басқан таанаке тарқылдаққа чағалдақтың жесіріне болот ошентип неке ғиған. санчы сынчы айткандай тун улу кожомшүкүр оорукчал жатын чайқар болса да екінші есен эсенгул емітен тың баш қойқоң чыкканыбы булардын төрөлө элек тукумдары эл башқарып таанытып кийин соңу төрөгелдиси кабактын кара барчыны ниязбеги канжыгалуу кара сеңсел ормону ат качырбас бозайғыр айгыр аталабы капырай карт өлімі өлүмү калмакты кара көпөлөк кууган элдик уламыштан коконго жорукка аттанган септен ноён жасағында аяк башы төрт түмен қол бар эле ургадан удургуп чыккан менен жүрүшү арбыбай қойды. жети сууну жердеген кыргыз кайсактын тузагына илинип капканына камалды топон суудай агылган толықтар, кай өңүттөн тиш салып кай капшыттан бурдап кетерин болжоп болбос түндө жаман түш көргөн төрт тайпадан куралган чорос хой дүрбүт тыргоот дүрбөлөң түшүп тополоңу тоз үркө качыптыр канаттары күн көзүн жапкан калдайган кара көпөлөк качкан жоңгорду тындырбай кууп келет көч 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 деп куушуруп келет көпөлөк көлөкөсү түшкөн жерлер түбөлүк каарылып капкара гүлгө айланууда бабасы баласына карабай баласы энесине карабай жинигип барат акылынан айныган жоңгор журту көпөлөк канаты калыктап бирде ажаан ханды бирде септен ноендун өзүн каарып өтчүдөй алка шалка тергкетип ойгонду алда оозунан түшүп мышыктын баласындай кыр кыр эте дүйнө капар коңурук тарткан таңгут токолуна алгач ирет көөнү сууду эки жыл илгери кыз тейинде алган токолу эти тенине эпкелип жаздыгы мамык сезилчү кара түндүн кайсы маалында карайлап келсе да койнуна солойт сологон соң балжууран уйкусу бөлүндү болуп көргөн эмес ноендун кыз дегениң кымырынып кымсынган кылыктуу жан десең да дүйнө капар коңурук тарткан төмөн этек ургачыга айланат экен го акыр эмилеки түшүн эмнеге жоруп кимге жорутмак ноен калмакты кара көпөлөк кууптур деп кимдин жүрөгү үчүн алат башына жазданган шамшарынын өткүр кош мезин сыйпалап жууркан этегинде далайга соксоюп отурду даң өдүр маң өдүр оң капталга оодарыла төшөктө кымча бели жумуру жамбашы буралды тоқолды. жок ойгончудай түр эмес эмиренип эртана эңсей толгонду эриндери саал пал ачыла кызыл тилдин учу шилекейин күрмөп коет ноондун бүйрү кызып колу кычышып дүйнө капар кыр кыр эте олоң чачын сыласа тиги сезер эмес шамшарын жалаңдатып олоң чачтын түпкү тутамын шарт эткизе кесип алды түш түлкүнүн богу түндө көргөнү түш эмес калмак ойроттон кут кетип кайрат качканы өңүндө көргөн иш жоңгордун жолун кеңиткен баатыр коңтажы кайда жомолоңу күч сыбан рабдан кармаган жеринен кан чыгарган калдаң серең кайда коңтажынын ири такымынан калган такты талашып үчара тытышкан бак кумар так кумар балдары мага десе таш кооп кетсин бири өлүп бири кырылсын септен ноен мындагы колду тик көтөрүп акыркы кайрат акыркы дүрмөтүн жыйнап кайрадан каршылашып баш көтөрө баштаган кыргыз кайсак менен кылычташпай койбойт кыргыздын кырк тамырын кыркып ташкенди кайра жапырып абдыкерим беги койкоңдогон коконду алмайын жаны тынбайт антпесе септен болорбу да кашка ноен аталарбы түшүнөн чочуп ойгонгон ноен түү деп жерге түкүрүп барды жокту унутуп санасынан чыгарып салгысы келди жакасыз монгол чепкенин желбеге жамынып боз үйдөн узай басты көлөкөдөй калбай коштоп жанынан жарым карыш узабаган таңкуч асолу көрүнбөйт негедир буга эмне болгон таң атпай жер жутуп кеттиби деп ойлоп койду ичинен бары жокту унутуп салайын дегениң менен сарсанаадан ойдон көч көч деп кууган кара көпөлөктөн кантип кутуласың бешиктен бели чыкпай жатып карамүртөөз зулум аталган ажаан хандын айынан төрт тайпа жоңгор тигишинен сөгүлдү далдаалынан кеткен тондой төрккө көмес, төрт оон жамаачыга ыдырап барат таасирдүү тайчылар менен зайсандардын алды ургадан четтеп бала ханды тоотпой тоотпогону менен ар кимиси алды алдынан талы кармоого аргасыз азырынча ажаан ханды ургада кыйды түлкүлөр қымызды үйгө аякчы қызды үйгө кыякчылар гана колдогон сыяктуу дүрбүт башы даши тайчы тыргоот башы банжур тайчы сыртынан зымпыйып сыр алдырбаганы болбосо калгандары какаганга муштаган баягы батыр коң тажыдан тараган атактуу серен дондованын небереси ойрот тагынын мыйзамдуу мураскерлеринин бири дабачы ачык каршылыкка өтүп ийилип салам бербей калды ургага аны хойттон чыккан дагы бир аксөөк мураскер сана жандай чаап эки тукур бир бакыр өз арбайын согуп жүргөнү ортончуул ажан хандын акылсыз бийлигине нааразы болгон тайчылар менен ламалар арасында күбөң шыбың тамырлап тап күрөш күч алды жеңичинен зарго мүчөлөрүнүн бир дары күн күрөштөн бир дары калк тагдырын ойлогон зарураттан уйгушуп септен сынды кол башкарган кадырлуу ноендорго астыртан кеңеш салып бооруна тарта баштаган ажан хандын ийри такымынан калган тактыны ким ээлемек амурсана же давачыбы тап дашы тайчыбы алыста кан кечип жүрсө да ургадагы абалга абай серп салган септен ноён бир жараса лама жарайт деген бүтүмдү бышырды ичинен анткени коң тажынын тун уулу 15 он беш жашынан эрөөл талаада такшалып сары арка менен жети суу аралыгында эчен кандуу кактыгышта кол баштаган башкадан эмес дал ошол септен ноендун өзүнөн таалим алған. ургадан алыста алдан ечен акылы калчаган сегиз кырлуу бир сырлуу септен ноен күз алды лама доржиге жашыруун кат жөнөткөн эле анда сарыооз балапандын белин мертинип албайлы десең жүктүн орун өзүң көтөр мен барганда кеңешип балапанга жем берели делинген мына беш айдын жүзү болду эмдигиче эч жооп жок кат ээсине жетпей калдыбы десең таңгыт жасолу өз колуна тапшырдым деп карганат ошондо курбосу калдаңсереңдин тунуулу ламадоржи да кысымга алынып кырсыкка тушукканбы ба. сындуу жоо жүрөк коңтажыдан мышыктай бет тытышкан мыймыйлар чыкканы кандай кордук албетте ажан хандын көзү түз эмес экенин түшүнөт септен өзүнө антпесе не хан тактага отурганда кадырлап чакырып не кыйчалышта курал жиберип колдойт эле го бир ирет жеке ноенду колдобогон неме жалпы жонкорун коргомок беле чындай келсе чылк куралданган шерүүнү төрт дүмөнгө чукул колду баштап жоо беттеп жүргөн септен ноен менен ачык кармашуу ажан хан тарабынан акмакчылыкка барабар болор эле моңгул чапанын желбеге жамына басып ой ээрчиткен ноён тышка чыкты таң супа салганын аңдоо салбай калыптыр шоонадай ичке нур чачкан чыгыш тарапты колун серепчилей карады карады да чочуп кетті. алаканына таңкут токолунун бир тутам чачы оролуп жүрөт анаке Сана деген ушу колун серепчилеп кара чачтын арасынан кызарган күн шууласын шыкаалады күн жүрүштөн кошоктошо чаап келаткан кош атчанды көрдү аралык узак болбосо да бир шойконду сезди жүрөгү мыкчыла алка шалка ат тердеткен кош атчан жебе жеччүдөй жерден аттарынан сыйрыла түштү убайлуу таңды ташып келгендин бири таңгыот жасоолу бири айра таанылбайт бейтааныш деме бери карай жөө басып септен ноенго кулду ура тоңкоңдоп келет ноенго чукулдай чекесин жерге тийгизе жүгүнүп өкчөсү бийик өтүгүнүн кончунан камыш диңгегиндей нык түрүлгөн кагаз сууруп чыкты зоболосу зор калдаңсерең хунтайжинин татыктуу мураскери сыбан доржи аджа намил хунтайжи атынан тапшырууга уруксат этиңиз жердигинен жалган сыйды жек көрүп жалпактоого жаны үйрө албаган карс жоокер боюн жыйрып хунтайжи дегенди көтөрө айтканына ийиге койбой кесе буйрду оку оштонбой Чаварманның көзі алайып өңү чүпүрөктөй қуарды. қоңтажының өз мөрі басылған купуя куш катты окуп ак сөөк сырына ортоктош болғаны, башы кыйылганы же тирүүлөй тозокко түшкөнү қайрадан чекесі жерге тие жүгініп, жалғы сөзді жалбара қайталады. кечиргейсиз өкүмдар тақсыр. кечириңиз урганын сыпайы тартибине ылайык хандан келген куш септен ноен кош алып төбөсүнө ырымдап тийгизүү керек эле анткен жок мөр басылып мом чапталган кагазды жыртып ачмай болду колун ийлешкен эмне таңгы токолунун чачы чачты этегине жанып күбүп саламга көз жүгүрттү тайчылардын эң таасирдүүсүнүн колго алууну эңсеген экен ажааның атасы сереңдин курбалдашы кадырлуу жана карт ноен септенди кеңешели деген шылтоо менен ургага чакыртыптыр ажаан хандын мөөрү басылган алакан отундай сары кагазды кунт коюп окуган соң майдалап тытып кылк эткизе чайнабай жутуп жиберди септен ноян. жутарын жутту кагазды бирок алкымына тыгылган бир бі бүдөмүк бир күдүктөн арылбай койду капилет ургага чакырткан кай кеңеш асты жакшылык арты жамандыкпы Қоңтажының чабарманы жеңилдей түштү септен ноён сары кагазды жутуп жибергени аны өлүмдөн арашалап калды кокус катты чабарман өзү окуп катууу сырга ортоктош болуп калса эбак башы алмадай тоголонмок каршыга кармашып белчеден кан кетчү маалда коңтажы ургага чакырткан эмнеси септен ноендун мээсине ушул ой мыктай кагылса дагы тобокелге бел байлады малсал маңырай элек таңкут катыны уйкудагы ушул таңда ургага салып уруп жүрүп кетти септен миңбашы сайын белекти өз ордуна колбашчы калтырып мен кайтып келгиче кас душман издебей кагылышпай тур дегенди гана табыштап үлгүрдү карт ноен септендин карпа көрп аттанышынын көп жагдайы бар эле хандын сөзү бир болот демек баары зарыл уккан кулакта жазык жок демек урганы өз көзү менен көргөнү оң ажаан хан амалын тапса ага чочун эмес куралдаш курбусу коңтажы калдаңсереңдин кенжеси көкүрөк күчүгө демек септен ноенго аяш уулу акыры коңтажы балдарын ымыркайынан тизесине кондуруп эркелеткен мээр төккөн жайы бар септендин бардыгын тегез текши тааныйт ошол тытмалашкан мыймый мышыктар качантан бери калың ойрот жоңгордун тагдырын чечип кендирин кесип калды эле ажаан хан антип кедеринен кетип өгөйлөп жүрсө да аяш ата деген бирди жарымы алдынан чыгар эркелеп калдаң балдарынын текши өзөгү карайса да ургада ноендун кадырына жетчү кашка тайчы камал зайсандар түгөл кырылып кетпес Жоқ, ал Ажан хандын кеңешели дегенине жибип эмчек кеткен жери жоқ. тебеттин тузун булгап нанын танған баяшарламалар бала мураскерди өз ақылына, эркине коймок беле куурчак хандын кулагынын кужурун алып мээсине көп былыкты куйгандыр бирок ошол кеңешели деген сунушту сүрөмүш болып, колдоп жиремиш болып, абалдын анық қанығына көз жеткирүү оң септен ноенго эң алды эл четинде жоо бетинде жүргөн жоңгор колуна кошумча колдоо кубаттуу курал зарыл урга менен жөөлөшүп урушуп чыккан күндө да ушул курал жарактын кем карчын чечет септен антпесе жети суу менен баргана калаларын деп талас менен ташкенге тирелген калың калмак черүүсүнүн кылычы мокоп найзасы майтарылып барат жолдок ата калмак эрге кагылып урулуп такымы тырышып кабыргасы қарынына батса да токтоо билбей келатты карс зайсан канча жер калды дейсиң бир эки өргөсө кирип барар куйругулаш сороңдогон таңгут жасоолу гүл азыктан өзбей берип кымыздан ачыткан аркытты ат жалында уур тата коюп келет ушул таңгут жигит кытай манжу чүрчүткө каршы чабышта эжеси менен бирге колго түшкөн эжесин эрке токол өзүнө ээрчите жасоол кармап жүрөт ургадагы өз дегениң өчөгүшүп септенди өгөйсүнтүп турганда ушу таңгуттан артык нөкөр табыларбы өз демекчи жанагы ажан хандын дубай саламындагы бир жагдай көңүлгө кылт этти кайра кадыры артык қолбасшы септен ноен деп баштаган супа сөздөрдөн кийин кушкаттын ток этер жеринде мынтип жазылган эле сиз менен кудалашалы эжем лома байорду берейин ургадагы антургурлардын алардан таалим алган ажаан хандын жылымык осурактай сасык саясатынан жип кирсе да жип суусуз тартылып мышык чычкан оюнуна кошуларына карт ноен ичинен жымыйып алды жок ал кудалашалы деген кепке кубанып куйругу чамгарактаган дүбөттөй куйтуңдаган жок тырмаактайнан тизесине кондуруп аяш ата катары көкүлүнөн сүйүп лома бай и ошол ломотайды сакалы өрттөнсө да андай эле карт кулжанын куулугу куурап баратса жатпайбы таңгу қолы тигинде таалып уктап мекирине калың өскөн арчаны аралай жүрүш басаң тартты ноендун атын жандай суулукту жия тарткан таңгут нөкөрү арқыт сунду буларга ажаан хандын чабарманы көлөкөдөй имерилди эр кашында экчелип келаткан карт ноендун жүрөгү жамандык туйду бирок оюндагы ысым оозунан кандайча чыгып кеткенин өзү да сезбей калды ома байор! Ғей, тол толтура куй бул ысымды уккан таңгут нөкөрүнүн кош таноосу кыпжыла эки эрни кысыла калды эжесин кызганды деп боолгоду карт ноен таңгут токолунун талморсуй эмиренген кейпинен жыйрылып таңда тышка жылып чыкты беле ноен чыккан үрүл бүрүлдө ажан хандын катын колуна алып окуду беле окуган ошондо анын колунда таңгут токолунун тутамчачы илеше жүргөн эле эжесинин капкара тутам чачын тааныган таңгут жасоол аны жамандыкка жоруп көзү тунарып өзөгү карарган анысы ал моореге чабармандын ыкыс берген эмнеси чекесин жерге тийгизсе колду куруп келген неменин түрү күрт өзгөргөн түгү түктөйүп жалы бетине чыккан чабарман кергичтей сүйлөдү абакта аның аның дегени лома байор. ажан хан эркек киндик ага инилерин гана эмес эжесин да кууруган туура карт ноен түшүндү өз нөкөрү менен чоочун чабарман купуя кутумдаш арам ойлуу экенин аңдады калдаң серең коңтажынын тун лама ламадоржиге жазған жасырын хаты эки ортодо ажан ханға тийгенин ұрғанын құдалашалы деген сунушы мойнына чалынган кылтак екенін бардығын, бардығын көз ірмемде даана түшүндү септен Қолына қармаған архине таңкут нөкөрдүн бетіне чачып жіберіп шамшарын кынынан ноян. Сатқын! Сатқынсың барың! баарың энеңди Ежесі шуркыя эжемден айлан алжыған теке тил ғайрыды нөкөрү тил кайрып тим жоқ. Қылыч кылыч қол башыға. септен ноендун караанынан қағылып, таманын жалууго даяр турчу эле бұл нөкөр Ежесі койнунда жатқан соң Жездесінде ыйба кылчу эле бұл нөкөр Емі жүзү қарарып, қайра тартар кепи жоқ. Ежеңді төшөгүнөн таап ал тартары деп ызырынды карт ноен сага колумду булгагым келбейт сатқын бөрү карыса бир койлуу калы бар нөкөрдүн жүрөгүнө шамшармылығытып же жүлүнүн үзүп салуға кудурети жетмек септенден. ага кошо чаварманды жайламак бирок қалың арчаны жамынган шектүү топ караан бастырып қалған. Қалмақ тарыхындагы қарғашалы ушул кезеңде септен ноендой көзсүз баатыр жалгыз ага асылчу бөлтүрүктөр үйгүшкөн тил жалаша кыңшылашкан үйүр тарт кылычты урганын чабарманы өктөм үн катты нөкөргө саткынды ургага тирүү байлап барабыз ургага тизелеп барып чүрпөсүндөй куурчак хандын алдында актанганча зынданда чиріп жаткыча ажалды артып көргөн карт септен күнөөсүз канча калктарга караламан салган кадимки септен ноен өз кардын өзү жарып бөйрөк тушуна кош шамшарын мылгытып жиберди кайгуул кылычка қан қатса кынына сыйбас махмуд кашкар калмак қашты качты ашты. Тағы тақтай тактайбыз сардар қанша экенин тағы тақтап айтам сардар ким Асыл асылбаш уругунан ылайыктуу адам табылды солтонун жамансар бийи жөнөтүптүр жер чалгыч курманбек бар шарбағыштан. ошо эл экөөнө жолчу менен жолобайды баш кылып жибергени жатабыз кайгулга тез эле кайтышат камбылбы камбул алар бири жер чалгыч бири күлүк аталаш тууганы курманбек жер чалгычты билсе да экинчи кайгулчудан кабарсыз атаке түкшүмөлдөй сурады күлүк дейби и сынап көрдүк жанатан жанда жок күлүк экен уландар жасагын жаңадан башкара баштаган момокондун жообу эриндин учунан элпек жасалма чыккандай баш сардар атаке ага ынабай чорт кесе буйрду токтот сөздү көрсөт кеңешке чогулган колбашчылар да жымыйып айрымдары бөйрөгү бүлкүлдөй күлүп калды буга териккен момохон чаяндай кызарып кетсе да буйрукту орундоого аргасыз тышка чыкты тоо башы тосот койдуруп өрөндө кайгыул чалбасак жарабас ушуну баса айткан баш сардар атаке жанындагы сеңкибайга ээк ек экчеди карааныбыз калдайып катарыбызга ға казак агайындар кошулуп отурат төбө бий төлөкеңе мына кандашыбыз секеңе кубат бергей биздин жетиге үйсүндүн үч үш миңи кошулду теңир жалгаса бир түмөн кол эгиз элдин түмөнү түгөл аттансак алынбаган камал чабылбаган калмак каларбы ырас эмеспи деди да бердике жайыл садыр темир болот ныша качыке абайылда сыяктуу колбашыларга жалпы суроо катты камылга кандай батырлар? кандайын сұрайсың сардар камчысын алдыға таштаган саяк садыр адатынча ээлиге эрегише сүйлөдү Қалмақтың көзүн ойып, көчүгүн түйрө тұрған кезең жетті. бир түмен кол менен ташын талкан чыгарбасак мага кой эр садырдын мага кой дегенде тек қана эрдемсүү эмес ичим тап эрегишүү кылтыйып жатқанын, атаке алдыртан түшүнөт адам табияты татаал өзүн солтонойдон кийинки эр солтонойдон кийинки шер ойлогон садыр Қызыл белесте кан кечкен салгылаштан кийин атакенин баш сардар аталып кыргыз колун башкарып калганын кызганат шекилди азыртан байкоо албаса бара бара ичтен ириңдей турган ал чоң казатка аттанар алдында эр садырдын быкыйын чукуп отурбай байкамаксанга салды баш сардар Бәлі батыр. баатыр атан өлсө тайлак бар кому жерде қалған жоқ. эр солтокеңдин жолун улап калмактын катыгын берер келді. келди андай экен жеке чаппай бир де жапырт аттаналы жалпы кошун дүрт эте козголуп бабабыз манаптан калган үркөр шерик айкашын салалы алдындагы жайнамазға ақ жана кара таштарды калчаган баштардар атаке черүүнүн жүрчү жолун чечмелеп кыргыз кошунун улам жылдырып Қатарын жазбай илгерлетип отырды. үркөр шерик айкашынын миңбашы жүзбашылар аракетинин негизги кандай болорун болжоду черүүнүн оң канатын бердикке бере менен сеңкибайдын сол канатын эр садыр менен ныша батырдын колу болды. момокондун уландар жасагы күн мурун душманды айланап өтүп как шилесинен чуу койгону абзел дегенге келишти жайыл качикке баштаган миңбашылар суртананын сурнайын улай жоого тикелей найза сунуп тике маңдай жапырып кирет бери кетсе беш ары кетсе алты күн аралыгында айкашка шайма шай турууну табыштады баш сардар ага чейин кайгулду күчөтө чалгынчы алалы ат көлүк баптап гүл азык каруу жарак таптап өзүбүз да камдуу бололу момокон өзү даярдаган кайгулга жарамдуу эки жансызды эл алдына чыгарды курманбек жер чалгыч жердигинен субагай арык киши а берки күлүк делингени андан ашкан тарамыштуу ач күсөндөй тыртайган неме көрүнөт чыйбы чүкөдөй чепеңдейт тим эле ой буларың иш тындырабы атакенин суроосуна момокон чыйрала жооп берди тындырбай анан курманбек жер чалгычты билесиз сардар тигиниси жана айтпадымбы асылбаш султонун айтылуу жөгүлүгү бул тим эле табылбас эме сардар айрыкча кыргыз арасынан шамчырак менен издеп да таба албайбыз ошончо эмне өнөрүн өзүңүз көрүп өзүңүз сынаңыз жибер эликти уландар жасагынын сарбазы ыйван таар менен калкалай колтугуна кысып отурган эликтин чарчыгын бошотуп жиберди элтеңдеген улак эки жағын жалт жалт қарап, эркиндикке чыкканына ишенбей титиреп турду мойнунда белги кылып байлаган карала жип каргысы бар ыйбан үркүтө айт уйт деген сүрөөн салганда гана ордунан аткан октой дыр берді улак анда мындан бери аттап топ караганды бетте қаран үзүп барат койкоң назар кубала деди момокон буйра сүйлөп башы койкоңдогон чыйбыттай арык неме ашыгар эмес чарыгын оңдоп байлап керилип чоюла далысын күйшөп жаш баладай өз жамбашын өзү чапкылап алды чө анан назар желе жорто чартыктын соңунан түштү кайберенди болгондо да так түйүлгөн чаарчыкты жөө кубалаган адамды ким көргөн бала болуп башына жүн чыкканы эми минтип баш сардар атанганы атаке мындайды билмек турсун укпаптыр үч уктаса түшүнө кирбеген көрсө адам олунан түмөн түркүн шумдуктар чыгат турбайбы эл ичинде эчен кенч деген ушу эт бышымга жетпей мойнуна карала жип байланган чачыкты куурчактай так көтөрүп кирди Баштардар баш сардар баш ийкей ыраазы түр таанытты бали бали өнөрүңө баракелде эбак жетмекмин жарбагыр чычка кулак жар башына жатып алса болобу деп актана койкоңназар чекесиндеги чыбырчык терин шыпырды жарайсың желтаман баш сардар жөө күлүктү ыркыйган сөөктү далысынан таптады кел эми кеңешели ошентип ойрот жоңгор убактылуу ээлеп жаткан сары өзөн чүйгө кайгуулга сарбагыш курманбек менен солто койкоңназар жиберилмей болду карасаңыз экөөнүн тең өнөрү өзгөчө кадимки сарсейит сарбандын иниси тукурдун насили курманбек жаштайынан жер чалгыч атанып жер оңутун жылдыз көчүн байымдайт муну журт түгөл билип кабардар ал эми асыл баш ичинде көкөй уругунан койкоң назар адамдын оюна келбес өнөргө эгедер экен ак суунун арсак тиш бийигинде жетилип бала кезден тоодон ойго ойдон тоого кийик кубалап көнгөн жөөгүлүк туура көрсө өнөрүнүн жанда жогун ушундан билиңиз кийикти кубалап жүрүп күйүктүрүп жедеп чарчатканда гана шыйрактан кармап мүйүзүнөн толгой тарта жыгат кара изине чөп сала кубалаганда жапайы кийиктин өпкөсү көп туягы кетилиши мүмкүн бирок кесип алар ашык эти жок койкоң назар быш деп койбойт чуркаганда таманы такымын ургулап турат тообо ошол эки таң калыштуу өнөрпоз бири атчан бири жөө көкүрөк талас өрдөдү ала бел өтмөк ашып сарыөзөн чүйдүн күн жүрүшүнөн сыдыра түштү түндөсү мерчемдүү жерге жете жол арытып күндүзү чалгын чалышты жашырына койкоң назар кийик кууп жылга жыбытынан бери жат билген берекелүү жергесінде жергесинде касиеттүү кең чүйдүн күн жүрүшүндө баяғы оторлогон мал очор бачар айыл байкалбайт түндөсү жаркырап от жагылбайт калмакты жер жутканбы биринин дени челсе, биринин таманы такымын ургулап кайыңды кара балта өтүп сокулук кечип чүй суусун өрдөй салып уруп жөнөштү аттуудан жөө калчу эмес деген ушубу өрөөндөн кайра тоо жакалай илгертен өз бабасы асыл конуштаган макмал мақмал үңкүргө бет бурду койкоңназар түтүн искей келип үңкүргө абай салышса чачы башы үксүйгөн абышка менен тез тиер эки кыздан башка жан байкалбайт карыган түпкө атты тарабайлап, салам айтып киришти үңкүргө шапа шупа кыздары жамына, бүрүшүп абышканын үрөйү учту ал жай сурашкандан кийин гана абышка чечиле аюу атып күн көрөрүн аты да аюу кор аталып кеткенин божурады кыргыз менен калмактын соңку кыргынынан кабарсыз бүлгүннөн иши жок тар үкөктөй эптеп өлбөстің күнүн кечирүүдө уул келинин үч жыл илгери калмактар жоолап кеткен имиш андан бери дарексиз жан адам менен тил алышканына жаны тирилген абышка калмактар мени дудук деп ойлошот деп койду кирди чыкты аңгемени саймедирей баштаган бир учурда сөмөйүн оозунан такай калды Чүш калмак кыздар үңкүрдүн караңгы түпкүрүнө жашырына көнүшкөн экен көөнө терилерди орой чүмкөнүштү эси чыккан эки мейман да бүрүштү таш талдаалана абышка үнсүз кыймылдап күрөң аюнун керилген чоң терисин көтөрүп калмак нөкөрдү утурлай чыкты қанжасынан көк түтүн бурулдаткан нөкөр теріне қарап та койбоду Абышқаны теңін албай жөөлөй өтіп, үңкүргө өз үйіндей баш бағып жылуу чоктун жанына жантайды озын очок мурдун мор кылып чылымдын түтінін түтүнүн бурулдатты эмин эркин кыймылынан мында эчен ирет келе жүргөнү байкалат жан казандагы тамактан бурдай сугунарда бир нерседен шек санадыбы жасын кере тартып ташты айлана басты чык бурут жүйкөсү жука койкоң назар колун төбөсүнө алып ортого бүжүрөй чыкты аргасыз артынан ылаалай басты жерченегич курманбек нөкөр буларга жебе коротууну ыраа көрбөй кайкы кылычын шилтей берерде тыштан жете келген аюукор калмакты көмөлөтө түртүп тырп эттирбей баса жыгылды аюу менен алышып көнгөн балбанга бир калмактын жайсаңын көтөрүп уруу кеп бекен үчөлөп кол аягын бууп ошол оттун жанына чалкасынан жаткырып коюшту атаңа наалат ит калмак деп жатат оқор. канча терімді алдың канча канымды сордуң уул келиндин убалына калдың эми сенин каныңды сороюнбу мобу момун пенделер сага эмнеден жазды башына кылыч илтегиде ыя кыргызча так билген калмак жооп берүүнүн ордуна кайра таңыркай суроо катты ой дудук сен сүйлөйсүңбү сүйлөгөндө жер жебериңе жетем ата жотоңду танытам. абышка дагы кекетти кетпес кек өчпөс өчүмдү адам сенден ооз ачпай жүрсө дудук дейсиң суруңду урайын башы койкоңдогон назар жерде жатқан нөкөрдүн торсық курсагына мине қалып, екі аяғы тыбырлай желіп-желіп жиберди айт калмак кайда айт колу айт болбосо көзүңдү чукуй көрсө чүйдө дөгүрсүгөн калмактар мурдагыдай айыл айыл болуп эркин жашабай үрөйү учуп үрпөйүп калган кезең экен топтолуша кол курап көздөн далдоо кокту колотту ыктаптыр эмин эркин жайылып жатпай жоокерлик заманга өтүптүр мына бул туткун айтылуу септен ноендун түмөнүнөн калган сайын белек миңбашынын ысык атанын оозундагы жасагынан экен жер чалгыч курманбек менен жөөгүлүк назар калмак жайсаңын өз маалында туткундап келгени абийир болду аюу талпактай бүктөлүп өз атына таңылган жайсаң атакенин алдына томолонуп түштү түштү да чүй ысык көл боорунда калмак колунун санын тактоого сырын алууга колтук ачты баш сардардын көнгөн издегени жерден табылды алдыдагы чоң казаттын купуя жактары азыртан айгинеге чыга баштады жоонун санын жаткан жерин камылгасын так билген соң атаке акыл калчады коңтажы сереңден айкаш ачып согуш салуу усулун карчыкадай улан кезинде аңдап калгандан улам өз түмөнүндө эки нерсени чыңдоо өтө зарыл ошону түшүндү ооба кайгуул менен күзөттү күчөттү сардарбашы кайгуул менен күзөт башына эң ишенимдүү эки жигити жолобай менен жолчуну койду бул экөөнүн озуйпасы ошончо кылдат жүрдү десеңиз жон горжосун ойдо жок жерден үркүтөт ошол туштан от жагып же жапайы жандыктай добуш сала белги берет сардарга эл эсинде түлкүдөй үрөт жолобай бөрүдөй улут жолчу деген ылакап сакталып калган бири кол башында кайгуулда бири кол артында каролдо болуп кыргыздын түмөн колуна албан түркүн намыс алып берди оозу кандуу өйрөт калмак жасагына кетмен төбөдө чечүүчү сокку уруп көкүрөк талас чүйдүн башы кызыл белесте жеңиштин дамын таткан жалпы кыргыз колу кадимкидей шерденип барат жашта болсо баш сардар атанган атакенин өзү көптү түшүнүп көпкө көзү каныкты ак кийизге ак таш менен кара таштарын чачырата кенен жайып үркөр шерик урушунун өзү билген ыкмаларын Тандагич тажавай Бучра Верчволду Сардарбаша. Ах и Кармаш Али алдыда. Ата журтка Азатк. Киргизы бедны, но отважны, не дорожат жизнью, храбры на войне. Даже Чунгары во время своего могущества не могли покорить их под свою власть. бичурин якинф ургадан кошумча көмөк кечиккен сайын сайын белек ноен кумга ыргып бакалору калыктаган балыктай аба жетпей алдасурууда ага эми келберсиген кеңчүйдөн берекелүү барганага чейинки аралык адакан отундай куушурулуп башын катар калканыч жанын жашырар жер таппай алда тұрған шағы, қайда барсаң мамайдың көрігі. Ажан қанға аттанған септен нойондон алегеға бар жоқ, өң жыңсыз Уруғаға бұққан из бар чыққан из жоқ деген ыдакап Төе чашты тик тургузат терең ойласа. а терең ойлоп не Құдіреті күшті күчтүү құрғы башы токмок қарусы қазық болғыча кызмат қылған септен ноендон адал ким бар еді. Септенден өзү тургай бала чакасынын көзү тегиз тазаланды дешет Ошондон оендун башын алсаң да бешиктен беэли чыга элек наристе небере чөбөрөсүндөй кай жазык жоболоңу күч жоңгорду жака белин жара тарткан дөңбөрү десек соңку отуз жылда ойдогудай эле ээн эркин жоюлоду акыры ошол дөңбөрү ашынып кетип кирпинин ийнесин жуткандай кан куса баштады кырсык эми тыштан келбейт кырсык эми жоңгордун өз курсагында жоңгор өмүрү менен өлүмү өз жатынында шамшынын оозундагы чайкашта кадимкидей эсеңгиреп шайы бооду жоңгор колунун кирпи жуткан дөңбөрүнүн кардын анган толорсуктан жыжың чачылды капилет качырган кыргыз баатырлары тигинден мындан карчыга куштай шук шурла тийип найза сунуп шалк этме чаап кайрадан карагай бадал калкалана тоо таш жамына караан үзүп кетип жатты качырткы уруш салып буктурма койду түмөн колун түзөбөй тар капчыгайга камап келатканы жаңылыш экенин түшүндү сайын белек түшүндү да тоо этектей кетенчиктеп чегинип төрт тарабы ачык кеңири майдан издеди октой түз мелмилдеген ок торкой жайлоосуна жеткенде гана көкүрөк кере дем алды дал ушул окторкой түзөңүндө буруттарга акыркы тойторуш берүүгө камынды тетигинден ары алақанға салғандай тегіз жайық, жайқалған жашыл тулаң жер көзүн жарып чыккан сансыз булак аттарды чөп чалдырып азын олақтың тыңый түштү уф жоого минген аттарынын чылбырын байлаштырып көкмайсанга эт бетинен кулаган тайчы зайсан ноендор сулк сулк тоо менен сулп этпей жатат уктап жүз башы миңбашыны кой сайын белектин өзүн тоочу түрлөрү жок булардын мейли аяк колун жаза сеп алып буруттар келгиче кичине сергисин деп чечти ноен көп жеринен көктөлгөн керегедей шалдыраган калмактар кайрат көрсөтүүгө сөөгү майтарылган уук мындайда чамгарак тирүүгө чыдар бекен ай ким билет мойнунан байлаган ит ууга жарабайт дечү эле киндик кесип кир жууган сары өзөнчүйдө баш сардар атакенин колу жан аябай салгылашып баатырлыктын өңүтүн эрдиктин өрнөгүн таанытты урпактарга өпкө жарып өт алчу жоонун мизин мокотуп сары булак жыламыш чуңкурчак ысык атада ышкындай кыя чаап туо кыркалай кысып жүрүп келет эң башкысы калмакты ээн жайкын өрөөнгө сары өзөнгө түшүрүүгө болбос сайын белектин түмөнү канатын жайды дегиче кара таандай каптап жаштайынан жапыр согуш өнөрүнө канык черүү эжа бербеси бышык акыреттик жоону төш таянта кысып коктуга колотко капшыра жылгага жапшыра берген оң дал ошол окторкойдо онтоп бели очорулду сайын белектин бабасы манаптын үркөр шерик урушун ак кийиз бетинде бышырган сардарбашы атаке эми аны аскар белдеги айыгышкан урушта сынады кыргыз колу күндүзү дымып калгансыган тараза жылдыз тарар маалда таңкы үрүл бүрүлдө чар тараптан кыйкуулдап жапырт тийди жерде добул жүрүп көктөм мөндүр түшүп чагылган чартылдагандай эле болду чала уйкулуу калмактар жүлжүгүй көзүн жыртып ачкыча алма гайып заманы астын үстүн оодарылып кетеби баскынчыны жоонун желкесине өткөн момокондун уландар жасагы желаргы тараптан кыйкуулап адеп кол салды үрүл бүрүлдө той торуш берді сайын белек кыргыздар өздөрүнө көндөм качырткы чабыл жасап қайра жалт берип кетер деген ниети де Жоқ, таң супасала айлана тегерек айра таныла баштаганда капканга чындап чабыларын сезди оян. оң канаттан сару бердикке берем менен казак бийи сенкибай баштаган кол кызыл жар сол канаттан эрсадыр менен ныша батыр бүркүттүн белинен куйгуп түзөнгө ыгышты алар баскынчы жоонун эки өпкөсүн кычкачтай куушуруп эки тараптан кысып кирүүгө дайын суртананын сурнайын бапылдатып таарылган бордудан тике маңдай чыккан жайыл баатыр менен качыке миңбашылар түпөктү айзаны тек суна катарын жазбай кылкылдайт алдыда нокто керин сардарбашы канча жылы кан кечти кыргыз киндик кесип кир жууган жеринен айрылып канча азап тартпады эми кегин алып ата журтун бошотуп ак булактан кочтап суу ичер күн келдиби оң оңбосун кыргыз кайсакка канча жылы ору ойрот канча жылы көр казды жоңгор хандыгы эми ошол ору менен көргө түшөбү бополой болумуш ушул кармаш дээрлик үч жүз жылга созулган эрегиштин тагдырын чечип миңдеген жылдар уланчу келечек тарыхты ак кийиздей бышырат беле сайын белек кайратынан жанбаган түр таанытып калмак колун ушундай катарга курады дейсиз учуу жебенин диңгегиндей өткүр үч бурчтук түзүлдү жоңгор хандыгындагы эң мыкты кол башчы септен ноендон талим алып эченди көргөн жоокерлер бул буйрукту калт этирбей аткарды төрт тараптан курчаган кыргызга төрт бөлүнбөй бир гана капталын жарып өтү мүмкүн экенин туюп турат ноену да зайсаңы үчбурчтуктун өткүр учун кай тарапка багыттаса сайын белек момокондун уландар жасагын кубалап жөнөгөнү жарабас буктурмага кабылышы мүмкүн муну бөркүңдөй көр кыргыздын кычкачтай куушурган негизги колуна далысын тоссо артына найза салдырса аны оңбойғаларын каларын түшүндү кыйды калмак антпесе эченди көрүп алчытакымын жеген доен болорбу сурнай үнү бапылдап кыргыз туусу көтөрүлгөн тарапты баш сардар атакени тике бет алууну көздөдү сайымбелек үч бурчтук учтанган калың черүүнү охторкой түзүнө кара көлөкөдөй каптата келип атакенин негизги колуна катылды учунда уусу бар немедей үч бурчтук ат туягына оролгон тулаңды жерге жапырып тегиз талаага каралжын из калтырып дабышсыз дабышсыз келет илгерилей мына эми жабу жабуулай мөндү мөндү мөндүлөй айқыра ураан ташталды кыргыз колу да теминди илгери манас манас г адигине тагай жанкороз манап манап атаке түпөктүү найза калканга кептелди маңдайга кылыч чабылды андагы кара кыргын кызыл сүргүндү сүрөттөсөк ак кагаз көтөрө алчудай эмес окторкойдун октой түз жайлоосу талашкан жоңгорду оң таптырбай ойчорулткан белин мертинткен чоң жеңиштин бешигине айланды жок калмак ноену сайын белек кыргыз колун тик жарып өтө албады жарга камалган дөң ырылдап оңду солду тиш матырганы менен калың черүүсүнүн тең жарымын жер жаздантты саналуу төлөңгүттөрү коштой чаап керт башын гана капкандан сууруп кетүүгө жарады жаалданган атаке ноктокерин алкынтып сайын белектин артынан сая куугун салды жаанкечти төлөңгүттөр жапырт курчап ноенуна тиш салдырчудай эмес ээрге тетир минип үч кулачтай узун найдасын сороңдоткон каарылуу төлөңгүт жаалдана жол бөгөп айрыкча айбат таанытты сардарың атаке тааныды аны тааныган соң алеңгир жаадан саркар жебе тартып сулатпай колго тирүүлөй түшүрсөм деди айлана чаап өтө берип атка тетир минген немени чокмор менен тизеге чаап кулатты оор таштай очорулуп түштү жерге төлөнгүт колу бутун арчындатып атка айра таңдырды атаке күн кечтеп канталап батып барат сайын белекти мындан ары кубалоонун ыгы жок экенин байкады атаке коколой башы кайда качар дейсиң тары ашууга камалат тайгак кечүүгө камалат акыры кандуооз карышкыр курчоодо калып аргасыздан туткунга түшкөн калмактарды катарынан тиздирип алып сынакы карап чыкты атаке өзү ындыны өчкөн өңдөрү жүдөө баштары салбырап тумшугун колтугуна катып көздөрүн ала качып жалтаң алтай кангаай ала тоону аралай журтуп канга бөлөгөн дөңбөрү эмес токмок жеген ач күсөндөй ноенуң ким оенуң ким баш сардардын бул суроосу көпкө жоопсуз калды анан бирөө алга кадам таштады жүзүн жашыргандай түрү бар башын жакасына тыкса да калың кашың кайда катмак эми жазбай тааныды атаке сайын белекти каршыга коргогон найзакер баягы калың каш ордо ойногон жеринен атакени аттын чыбырына сүйрөтө качып оорукчан баланы урга тушта башка көзгө тепкилеп аесуз урганын оен Жүдіні шамшар сермеп өмір өчпөс тақ салған айбан атаке кірген буурадай зиркилдеп зар добуш салды да ақ болоттың ғынына қолын сермеді. чөгөлө жерге чөк жерге чөккөн ноендун тұрмақтары чөп тытып төрт аяқта бортоктой жыла жаш баладай бышактап ыйлады жансоога батыр. жан сұрағаның берем табам башымды кыйба батыр Жансоға! боорун тилип өтүн жарчу мындай кара мүртөз кас душманга өлүм жеңил жаза Ақ болотту шилтесең алмадай башы томолонот жаралуу жаны кыйналбай мүрт кутулат жок күнөөсүн жууп чайып, азабын тартсын ушул ойду санаада бышырган башы, оң колунун ачуусун сол колу менен басты өз жазаңды айт өзүң ноондун денеси дүрүлдөдү астыңкы эрди менен атакенин аягын жалап Үстің керді менен шыбырлай барып жатты карабашымды аман қой баатыр ажан ханды астыңа чөгөлөтүп келем куңтажынын катылуу казынасын таап берем жан соога калыңкаш ноендун оозунан өтүгүн жийиркене тартып алган сардарбашы тиги ындын өчкөн туткундар түткін тарапқа кол жаңсады қанша буларың билбейм санай -ырекмін жансого баатыр деп кыңкыстаган қаш, жерден боорун көтөрө калды кудум жоон жолпу кескелдирик көз ийненин көзүндөй жылтыраган үмүт төндү көөнүнө жаңылбай санайм тегі санайм аңгыча атаке дагы күтүүсүз буйрук айтты калмакча жасана!» о шор дүйнө жоон жолпу кескелдирик калыңкаштын башы кайрадан чаңга көмүлдү калмакча сана деген бүтүмдүн маанисин ушул калыңкаш ноендон артык билген ким бар бу жалганда ылгый калмакча санап калмакча жазалап келбеди беле күнөөсүз калкты бирок кара жанын сактап калуу үчүн бардык жазага дайын бүгүн калыңкаш кантсе да бул буйрукту мунапыс деп боолгоду ичинен антпесе атаке туткундарды санатып эмне кылат тегиз кырып койдой жуушатып салбайбы санайм баатыр бирин калтырбай санайм атаке тер сайланып кетті. топтон ұзай баса жан жолу жолобайга буйрук айтты санасын жибер Екі қолын арқаға аркага сардар башы адатынша ээндей ұзап, жалан қарағай тұштағы апай төшкі келді. мындан ары ылгый көк тіреген қарағай. Пәлі, мобореги апай төш чүкө катышкан жерлері аталаш агайындары анжияндан адеп келгенде ордо атышып и маматкулдун болоту бир мүчөл атакенің колун сыйра баспады беле сакасын уучунан чыгарбай түділген анда манап урпагы атаке андан бери аз эмес да кем эмес отуз жыл агыптыр ооба ордо ойноп жүрчү бир мүчөл курагында он үч жашында оолак кеткен атаке эми минтип баш сардар атанып киндик кесип кир ата журтун азат етуге келип отурат кырк уруудан куралган алатай кыргызга сары өзөн чүйүн берметтей ысык көлүн касиеттүү тоосун кайтарып берүүгө келип отурат белсени жолобай жерде атына кыңая минип калың каш туткунду жөө дегдеңдете алга салып айдап келет берите жалаң карагайдын айдөшүндөгү атакенин карааны даана көрүнгөндө туткунду желкеден итерип жиберип өзү четке токтой калды сала. ноендун бөжөңдөй басышынан заманасы тарып, шылқыны құруғаны байкалат жонун арта сала көтөргөнү карындуу кара саба келе көтөргөн жүгін жерге қойып, Өзі да чекесин жерге тийгизе жүгүндү тоңкочук ата баш сардардын буйругун түр тааныта сабанын озын чечти сана деп бурк этти атаке бер деген ноен тартына қалды. карындуу сабадағы жылымық нерсеге қолы ұрынып, анысы қымылдай түшкөндөй сезілді. тез Екі! адатта айоны білбеген ташбоор қалмақтың жүрегі зырпылдап екі оттун арасында алда Егі кемшең деп мұң жүні бошоп қалың қаштарынан бері титіреп кетті үч төрт беш өзү көтөрүп келген сабадагы жылымық нерсеге колу тиген сайын ноендун жүрөгү муздап көңүлү жипкире берди бул өз кандаштары калмак ноендорунун шылый чабылган кулактары эле сол кулактары мына қалмақ санактын сыры жыйырма жети дегенге жеткен калыңкаш ноендун аргасы тын куруду өз колу менен кыйган жаян кулакты сабаадан сууруп чыгып өзү саноого мажбур көзүн тетири буруп сабадағы жабышкак нерседен экиден үчтөн бурдап уучтай баштады отуз отуз эки отуз беш үндөбөй калды калыңкаш эриндери дабышсыз күбүрөй санактан эбак жаңыла эмне дегенин өзү туйбай бышактады эчкирип ыйлады кыйла да кайрат жыйнадыбы жан соогалап жалбарды коңтажы бизди кордоду ит бол десе ит болдым, куш бол десе куш мен де ғай күні, ағытқанын алдым аңдығанын салдым мен шордыда қай айып атаке қынынан ақ болотын суурду Шорды, шор келдей. алты 99, 101 жүз деп санақты улантуға мәжбүр ноен сабаға қолын созды да улақтай марап чебичтей эчкире бақыр ыйлап жіберді токтот деп айқырды атаке Ақ кыннан сууруп алды қалың қаш Нойондың қылдай мойнын мойнун жоқ Жоқ, акболоту менен апай төшті айланта тегере-тее -ті чейіп шықты. чыкты орды, ордо ба Екі, деп баш ийкеди арғасыз ноен қалың кийиздин қаштары қаштары жамандықты сезгендей түк түйе қалды. сен менің кыргыз ордосун ээлегиң келди айбан айбансыңбы қалың қаш? айт дейм мен айбан қоңтажы акмак тейт макулук кулакты кудай эмнеге берет адамга уксун деп берет сыбан рабдан дагы сереңдағы, серең дагы ажан ханың дагы калктын муңзарын укпады тиги сабаадагыны толук санап коңтажыңа текши таратып бересиң калганын ажан ханың санап бирин калтырбай жеткир уктуңбу уктум жаны соого баатыр жеткирем калыңкаштын көзүндө жашоого үмүт жарала түштү акболотун күтүүсүздөн эки ирет кайчылаш шилтеп жиберди атаке кош сабоонун ыргагындай шуу шуу эткен үн чыгып тынды заматта ноендун эки калың түктүү кашы кийиздей күбүлүп түшүп жашаң чөптө жар канаттын канатындай диртилдеп жатты сал кашыңды сабаага жогол ордодон капилет мунапыс кандайча буйруганын аңдай албаган ноён, кызыл жаяң кулактарды диртилдеген эки кашын сабага шилей салып дарысына сүйрөй чуркады сүрүлө жыгыла узап барат кашы кеткени мейли башы ийнинде калганына тооба атаке өзүнүн кара мүртөз жоосунан өчө албай коймок эмес өчө албаса өзүнүн башы кетмек кырк куруу кыргыз эл бирикпей туулган туурунан ата журтунан ажырап калмак каары замандын катаал заңы ушундай окторкойдон каңк этип кагуу жеген дөңбөрү сайынбелектин черүүсү ашык бет келді ар октуга чачырады қайра бирикпеди айрымы жел арык боролдойдо айрым бірі көк өрді үш алматыға чуға качууга Сайын сайынбелек қолу иледен өтө берерде қырғызға көмөккө келаткан улуу жүз албан дуулат үйсүндөн жыл қыдай ғайра жапырылды көк ойроктун кууш жакасы канча миң колду камаган кылычташып кырчылдашкан тиштешип алкым кырычкан буктурма үкөк болду чоң кемин өрөөнүндө өз жараатын өзү жалап улуду баскынчылар кыламык ак карда кандуу булоң кызыл из чууртуп калмак ашуу ак таш короо беттеди башкасын кантесиң сайын белекке каршы өз кандаштары сол кулагы кесилген туткун калмактар каршы аттанды тарса түрс атышка айғайлыған айқырықа, ат дүбүртүнө беймал жатқан аққарлы тоғлордағы дагы чыдабады белем сайын белектин қолы ту белеске чыга берерде Гүр етіп көшкі жүрүп кетті. таасири күч тайчылар басшы зайсандар Қаршылашқан нойондор не күрткүгө көмілді, түбөлүк мөңгү алдында қалды не қыр башынан сардарбашы атакенің аяғына келіп сулады калмак қышты тоотпойт мурутуна тоңгон музду камчы менен кагып салып бейкапар жүрө берет деген кеп бекер экен булар да жаралуу жан жартысан сан эл тура кылычын каары менен кыштын ызгаарынан кырылган баскын жоңгордун өлүгү тороюп солоюп жото жото белдерде тоңуп жатты баскын жоңгорду кыргыз табиғаты, кыргыз жаратылышы өзү жазалады кырдан өтігі өтүүгө қалмақ жасақтары, жасактары боом капчыгайына кысылганда баштарына кар эмес таш жады, шағыл төгүлдү тоо тоонун чокусунан сарбаздар гана эмес бала чака кыз кыркындар кулатып те төмөнгү аңкилдек аткан өгүздөй таштар жоңгор адеп каптагандагы кара боура замбиректен ашкан калайман салды жашынып жатарга жер кайда корголоп катарга баш сардар атакенин балбан колу чүйдү көлдү жат жоодон тегиз бошотуп ата журтка азаттык тууган жерге жеңиш алып келатты жеңиш өчкөн отту танды өлгөнү бүт тирилди өкүлөп ыйлап эңсеген эл журт өскөн жерин көрдү туулуп өнгөн тулаңын басты кайрадан ысык көлдүн күнгөз жакасын сарбагыш темир болот солтон ыша тескейин кушчу бердике саяк качыке колбашчылар тең айлана кыдырып түп көтөрө сыдырып анчейин каршылыкка тушуккан жок айласы куруп адашкан жоңгору жасактары ар октуга коендой бүрүшкөн калмак тыргот айылдар болбосо качырып кармаш салып кайрат көрсөтөр жоо шекілді. шекилди калмак көзүндө качан болсун каар ойноп турчу эле эми анын бири калбай куруду кол башкарган тайчын ноен болобу катардагы жайсаң черик болобу каректен нур билектен қаруға качып кайсалай жер тытып қалған. Қалмақты қара көпөлөк қуғаны ырас көч көч деп кууганы Қанаттары, канаттары күн көзүн қалдайған қара қара көпөлөк качкан жоңгорду тындырбай дале келеп келет көч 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 деп жапыра келет көпөлөк көзі түшкөн жерлер түбөлүк каарылып қапқара күлгө айлануда бабасы баласына карабай баласы энесине карабай жинигип барат акылынан айныган жоңгор журту көпөлөк канаты калыктап калдаң серең балдарын бир кездеги каардуу жоңгор хандыгын калмак аттуу калкты тегиз куйкалап ооба тегиз каарып өтчүдөй кошчу бердике саяк качике баштаган кол тескей бетте жоону терип жети өгүздөн өтө кабылган ак куйруктун арбын колун ташкыя жолголот маманга кыса келип камады ақ куйрук ноен ырқырап акыркы айбат кылганы менен кара көпөлөк көч көч деп кууган жүрөк оозуна тыгылган калмак қайрат кайрат көрсөтөр ал барбы качкан жоону катын алат түптүн оозун түрө келип касиеттүү көлі екеге экиге сары қол учқа жеткенде гана калмактын калың айылы бой жатқанын көзі чалды атакенің. уч дегени найзаның ұшындай көлгө сайылған каксоо жер толқын аймаған тумшук қараған бадал жыш өсүп чычырканак итмурун ашы мөлтүрөй кызарат шурудай көчпөйбү бұлар, деп сұрады атаке Ешкі серке баққан бейға эмелер екен, деді ой менен тоонун оңутун дурус билген курманбек жер чалгыч талоонго аралашпай тынч баштатан, өздерін сарт қалмақ бұл жерді көкө кулусун деп қойшат. эчки да малбы сартта да кишиби көкө пөкөсүн тааныталы калмакка деді болот баатыр эрдиктин деминен энтиге жоо жарагын шайлаган жалоон жигиттер эңгезердей эр болоттун артынан аттанууга азыр десең азыр ынтығып. ынтыгып аны туйган агасы темир аксакалдык мүнөз тааныта ашыкпай сөзгө аралашты булар бейғам жаткан немелер болсо бара көрбөйлүбү каршылашкан жоону чабалы карапайым калк катын баладан не жазық. кайсап мойсоп кырып жибербей аты жерде түк калат кылалы калк ичинде бирин серин курама жүргөнү да жаман эмес акылым уксаңар бара көрөлү анан билинер қалғаны? качан болсо мага тетири деп агасы темирге кынжылган болот шайбырлата ат бастырган топтун соңынан сопоңдой ээрчий жөнөдү сарыколдун сарт калмактары кыргыз жоокерлерин тосту ак сунуп айран татытып эрмен жеген эчкинин сүтү даары деп чөбөгө быштак куймак аралаш эчен даам сүт катыктаган жыты жыпар буркураган калмак чай сунулду алдыга кыйладан бери эттен башканы езілі тата элек баатырлар каймак сүт катыкталган чайды чий борсок менен таталап жатыр арасында кыргызча билгени аз эмес шекилди мында калган бугу сарбагычтар менен тил табышып жуурулушуп кеткен бейға эмелер экен калк ичинде курама дал келип качкан бозгон калмакка ыракым көрсөткөнүнө кудуңдаган темир баатыр көл этегинен қарқыра жайлосын беттей жөнөгөндө ерге кетті эки ооз ырды мындай деп мәселдетті. Ел ичинде ел қалса -ге элге кірген береке элге сиңип эл болсо эзели жарар кереке Жұрт ичинде жұрт қалса жұртқа кірген береке жұртқа сіңіп жұрылып жүрсө тиер кереке Темір авам тимелі эле арген бұғы акын го бугу абайылданын ушу сөзүнө каркылдап күлүп маматкул менен тынайдын ордун басып манап урпагынын аксакалы катары тааныла баштаган темир батыр ага жоқ, жок тамагын кырып алып обонун бийиктей улады кудурет эй курама жыйнап журт кылдык жыргагыла жигиттер жараткан эй кудлалы таптап куш кылдык ырдагыла жигиттер аксакалдын обон созгону көпчүлүктүн делебесин козгоду сары колдон чыгып шайбырлай узаган атчандар шатыра шатман каткырып топ топ боло кубалаша чапты куйругулаш анда мындан ыр ууланат секетбай угулат шайыр күлкүгө күңгөй теске ала тоо жаңырат ысык көл чалкыйт жыргалаңдын көлгө куйган тушундагы борук камышты жирей токтоду атаке тизгин тарта ээр кашынан элпек түшө бере ноктокердин жалынан таптап койду -тап адатынча алеңгир жаасын йниен акболотун белден чыгарып мантына ороду кынаптай аяк алдына илешкен кумду шилей басты алға. баш жағы кууш болсо да көлдүн учу тетигинден ары келберсийт майда толқын тармалдана таралат күзгү бетине көлдүн касиеттүү мөлтүр тамчысынан кең кочуштап ооз тийип жүзүн чайыды бах чиркин кырданган балык құмға кумга кериле чалкалай жатты сардардын жортуулдан талмоорсуган сөөк сағы ысык кумдун табын жақтырып, жаны магдырап барат кош колун желкесине жаздай көзүн чылық жумуп алды аалам кандай бейпил кандай жымжырт канча жатканын ким білет, ташқа туяк тийгендей тырс эткен дабыш эшитиле қалды. ооба шыбырт чукулдай ат туягы кумду шилеп келет Ашығар түрү жок кулагы канык жоокер ким экенин айра таанымак болуп дымый калды бирок көзүн ачпады берилей келет табыш кумдагы эки ат бири бирин тааныгандай бышкырыша түштү демек чочун эмес атаке солк этип да койбой чылк жумулган көзүн ачпай үн катты кел баатыр жолоочу үндөбөйт кериле жаткан атаке дагы эрегишкендей көзүн ачпады ат жалынан шамдагай секирген жолоочу атакени чапчаң баса жыгылды Қалпағын жүзіне капчыра басып кокодон қо муунтуп барады ха халап қатқырған атаке капталына оодарылды хо береним хохохолоп қатқырған бердике берен кара күчкө таңыркай сурады капырай кантип таныдың. желкеңде көзүң бар беле же білесің бе бі. қалмақ жете келсе кантмексиң қой сардар құмда калгый кетип кыргыздын көзүн кашайтпа атаке чычырканак ек ек экчеди жолобай жана жолчу деген жигиттери эмне болуп кетти деген эки курбуну акмалап калыптыр қалтыр. кумда кош ат кеч бешимки чымын чиркейден ылуулой баш ийкеше бышкырыша жытташып турат эрсултон ойдон калган чабдар ат жана ноктокер атаке менен бердикенин жаш курагында алма телме айырма болсо дагы көңүл кушу көптөн ынак кандуу көйнөк куралдаштан өтүп катар өскөн курбалдаш ажыналуу азилдеш сезип калган өздөрүн бири кырктын кырынан ашып экинчиси эр ортону элүүнүн этегинде тоо томкоруп турган чакта катар учкан каркырадай каркылдашпай эмне атаке таластын беш таш көлүндө алгачкы жеңиште созгон ырын эстеди эки келес бир талас бал татыган жерим ай дей келе ырдын күүсүнөн эргидиби курбусуна көңүлү сергидиби бердике баатырдын далысына қолын арта салды тиги каршылык көрсөтпөй боюн таштай бергенден улам жаш баладай колуна тик көтөрдү желмаянга өңөрүп желип жүрсөм эдим ай батпаган соң ат тең дүйнө дедим ай ошол калыбынан жазбай көлдү кечип барып алибеттүү батырды сууга матырып алды ха, -ха -халап, хо хохохолоп тең жарыша боор тырмашты экөө тең сууга чөмүлө кайра тура келе этек жеңинен тунук суу саргып жатканына кайыл боло бердике мынтип өтүндү ысык көлдү ырдачы ысык көлдү сен ырда ысык көлдү мен таласты айттым атаке кезекти кетирчүдөй эмес оболу ооз ачып обон созуп көрбөгөн бердике бул ирет тартынбай зоңулдады о ысык көл о ала тоо о талас дей о манасты қошты да калганын көндүм тилге сала тамшанды карааныңдан кагылайын ысык көл кандай касиеттүү жерлер ушу бейиштин төрүн экөөбүз бирге жердесек сардарыя экөөбүз чогуу десек болбойбу кантип болбосун талас менен көлді бірге байырлайлы кош канатты кеңири сермеп бирге конуш куралы куш болуп кетебизби ошондо куш эмес куда бололу ушуну айткан атаке кулдугум бар дегендей түртаныта колун бооруна алып өз башын төмөн ийлте келип ак толкундарга чөгөрө көмүп калды бердике да аны туураса керек атаке көгүлтүр тунук суу астынан көзүн ачса болочок кудасынын башы өзүнө катарлаш турганын көрдү экөө ошентип тунук суу түбүндө көз умдашып кыргыз бермети көгүлтүр көл боюнда кудалашты куралдаш эки курбунун таластын ташында башталган тунук кыялы ысык көлдүн жээгинде нагыз чындыкка акыйкатка айланды жумшак ак булут чуудалана калкып барат асманда батар күндүн нурлары чучуркана аралап тыйын чычкандай кылтылдап ойнойт кандуу көйнөк куралдаш атаке менен бердике ата, ата журтту жоодон бошотуп азаттыкка жеткен учурду өзгөчө белгилешти жети өгөздө башталып каркырада уланган жеңиш тоюнда атакенин карабеги бердикенин тун уулу жаныбектин анар деген кызына үйлөндү андан телтай молтой жантай телкозу атты төрт ұл төрөлөт жантайы хан аталат кыргызда доочу Есі келсе бээсин бер Әл мақалы каарылуу жасақ менен катуу бийликти өз колуна имере тартты сардарың атаке элдин камын көрүп жердин арбайын самаган өкүмдар эки тизгин бир чылбырды уучунан жулдурбас алакандан алдырбас эми Жасақ менен биликти бир колго топтой билүү аты чуулу чыңгыз хандан келаткан салт андан батый жуучу хандарга өтүп күнү кечеги ак жетип төрө тукуму өздөрүн ак сөөк санай келгени ырас түбү монгулдун сол каруусунан чыккан жоңгордун эрдени баатур сыбан рабдан калдаң серең коңтажылары дагы билик менен жасакты мыкчый билди уучуна ошолорду көрүп уккан көрмөк тургай калмакты жеңип чыккан сардарбашы атаке өрөпкүбөй коймокпу ана жигит жаран менен салбырындан шайдоот кайтты ноктокердин тизгинин элкеин таштап эр кашында экчеле ой багып келет көкөтөйдүн ашы өткөн кадимки каркырада манап бабасынан калган санташ боюнда тоодой эт көлдөй чык тартып чоң той берген атаке ошол тойдо жаагын жанып сайраган ырыскулуу ырчы эсине түштү калмакты ээр кашынан каңтара тарткан баш сардар атакени мактап сөөгүн жибитип көңүлүн агартып кечбешимден ай чыкканча ырдаган Ақырет жоосу жонғорды алып тынды атаке доргулуудай оенду жарып тынды атаке сайын белек ноенду сайып тынды атаке эки талас бир келес сары өзөн чүй кеминде кантеңир тоо көлүңдү кайрып алды атаке алатай кыргыз элиңди ала тоо жеріңді, атасы бөлөк қалмақтан айрып алды атаке жоо тынчыгандан бери қылышты мезине эмес кызыл тилдин нэбине көбүрөөк ыктай баштаган атаке антпесе кечөө сардар бүгүн бий аталган адамдын көнүнө ырыскулу ырчынын айткандары бадырактай даана басылып калат беле атакени жет атасынан бери жерге сууга тийгизбей мактай келип алатай кыргыздын аброю атагы артылганын саймедиреп тырнаган ырчы ала тоо аман көл аман алатай кыргыз эл аман дей келе түбөгөйлүү ой козгогон дөөкүрсүнгөн төрөдөн дөөлө ташкан карапайым калктын эмнеси кем ошол эңсеси көтөрүлгөн элиңди кырк уруудан куралган кыргызыңды бир борго бас бир муштумга топто ак болотуң колдо барда бабаң манаптын арбагын тирилт тирилткениң ошо манап атагы хандан бектен коңтажыдан ашса ашсын асты кем калбасын карапайым калкыңа кадырың артып укуругуң узун болсун десең кабагыңды карыз сал катуу болда да қатал бол қата қайрымды бол да кайрымдуу бол ооматы жүрө жосу артылган ушу кезде атаке салбырынга ык тарткан жоодон түшкөн табылганы салбырындан шыралганы калыс үлөштүрүү үчүн шерниязды оқтоғазы бекиткен ойдо сана, көңүлдө кир жок Ақ көйнөк көңүл жай күндөрдүн биринде доочу келди деген кабар жетти октогазы шернияздан жоо кыйраган заманда доо сураганда ким деген тейде айылына адаттан ерте кайрылды шатыра шатман жигиттери кош капталдан арлай, салбырындан ол түшүп келет сардары. ноктокердин жалынан айыл түрпүнү абай сала ормое тигилди атаке кооптуу жагдай байкалбайт желмаянга минген жалгыз карандан башка чоочун жан урунбайт көзгө желмаян минсе калмак деп ойлоду баш сардар жалгыз жан жарым сандым досун октогазы чернияз өзү эле тындым кылып койбойбу калмак кыргында канча жылкыны кайрып канча мүлктү канжыга байлап канча туткунду олжолоп канча кыз келинди чачтан сүйрөп келишпеди жигиттер баскынчынын барар жери кирер көрү ушул чабыштын аты чабыш намыстын аты намыс бейтааныш караан жылмая анын желдире чыдамсыз логлой бастыра сардардын тобун утурлай чыкты куудай чачы далысына жайылған кемпир экен билгириң кимиң бийиң ким деп желмаяндан жерге түшпөгөн кемпирдин өктөөсү күч аны тоочу атаке барбы адатындай бурк этти Ай, тарызым! айтканда Айтқанда ак байбиче атангам мелем кезинде азыр жесирмин коколой баш жетиммин деди кызыл кемшең деген кемпир кайратынан жанбай жоодон өлгөн чалымдын кунун сурабайм жоодон кайткан жаш байтал дегизип кызымды сурабайм ээримди жуткан элден кызымды сурап кантеймн мен бейбак минип алыпсың деп алдыңдагы кер кулунду сурабайм эки дор кулундун жесириби жок ким да болсо бекер бейбак эмес деп ойлоп мунун тектүү доочу экенин илгиртпей баамдаган баш сардар өктөөм үн катты жоочул калмакта доочул эртена калган жокпу калмакты кара көпөлөк кууду қанатыбыз қарылды, заманыбыз тарылды, деген кемпир оор үшкірді. эөх қалмақтың ғамын ойлар еркек киндік қалған болсо Қатын башым менен бе Өлім түгің артпа ба, бейбақ Өліп тынсам болар еле, көрүп чыдабай турамын баласынан айрылған ене тамыры куураган бақ, елінен айрылған ене шоркелдей эмей ошол шоркелдей эненин бір ғана сұрағы бар эле ырақым етерсіз батыр Bir ғана сұрақ! Сұра! Сұра деген жооптон алды доочу кемпир куудай чачын желге жулдура бет маңдайындагы адамдын көзүн тике карады кареги ирмелбеген баатырдан кыйды кемпир кастык эмес жылт эткен калыстык жышаанын сездиби кантсе да ооба буга чейин атакенин атында алыстан угуп атайын аттанып чыкканы шексиз кабарын укканы менен жүзүнө парда жамынган баатырдын келбети аны бушайманга салбай койбоду шекилди бутага таамай тийчү сөз тандагандай тамагын кырып жасады Иштен эчен ирет ийлеп эми сыртка чыгарчу кептин келеби алкоо какшык аралата чубурду баш сардар деген сен болсоң береке берсин даңкыңа өлім берсін шыйкыңа эрке кызымды коломтоңдо кор кылба туулганда тул Қымбат адамыңа қош, татықты жанға некесің ғой туғармаған тұқымың, ел таныған ерлерің өссін өссүн десең сөзімді өзің өзүң байымдарсың мен саған ақыл айтпаймын да айланып ақыл сурабайм сурабасаң эмне келдің дог артып эр танасы текши кырылган терс қақпа батыр. үйрүлүп келген үйірде бір жылкыбыз бар эле Ошоны бер ел дейсің эне дейсің калмакка эне бе мен кантейин тамыры солыған бақ бир бейбақмын Шорду елдің энеси лома байор қалған қалмақты калмактын эмки да атасы дағы ошол олоң байыр гүлгакы баш сардар атакенин үзөңгүгө салган аяғы серпиле түштү алдында минген кер айбандан артық жаны бар емне болып болуп деген дегентейде Оқтос бере окурана тоқтады муну да көз жаздыгынан кыйгач де кексе кемпир айтайын дегени ачық чыкты желмаанын чөгөрө сала қара жерге бой таштай қармай шыпырла түшті түштү доочу ноктокердин жалына қол жаңсай дартын боздоп айтты доочу чачы жайылып буурчак буурчак жаш кетті. Қалмақ кемпирдин зарынуға, жардана карап тургандардын жүрөгү оозунда бүдүр тиши калбаган кызылээк кемпир атакенин үзөңгүсүнө жармаша өтүгүн өпкүлөп өңгүрөп ыйлады ыракым баатыр ыракым сенин да энең бар чыгар жонуң ачылсын жок дебе калмак жылкыдан тукум калтыр ала бөйрөк бер ала бөйрөк дейби анын кадырын баа баркын жакшы билсе да эненин зарын эки кылбаган баш сардар октогазы шерниязга барк этти алсын Аттант бүттү бүтін бычылды шернияз баштаган жигиттер доочуну кайрадан төөнүн қомына қондырды. төөнүн өркөшүнө төбөсүн жашыра өңгүрөгөн кемпирдин далысы солықтай узап барат маң маң басқан желмаян артына чайып койчудай эмес алабөйрөк бээ ушуну гана күтүп тургансып кемпирдин соңунан ээрчиди карыны жерчийип ашыкпай илкип желмаяндын соңунан басты үйүрдөгү жылкынын тең жарымы окуранып кулагын тикчийтип бээнин соңунан чубады эбактан үйрөтүп сүйлөшүп койгондой ээ берчү түрү жок калмак малынын бейпил заман келди десең догурунган доочулардын катары арбыды куба калмак чүрчүт менен кан күйгөн қақтығышта канчалар жабыр тартып канчалар шейит кетип канчалар кара кийбеди демек доо доомайдын жараты жакында арылар эмес бирок азыркы дочунун дымагы башка ак байбиче атанган кемпирдин кайратын көр көргөнүн көр жоболоңдо жер жазданган эринин кунун сурабай жоодон кайткан жаш байтал дегизип кызын сурабай керкудун ноктокерди оозданбай жалгыз бээге колко салганын кантесиң улоң байыргүл какынын атын уккан баш сардар ооз ачып лам дебеген соң башкалар да үндөбөдү тымпыйып октогазы шернияз гана колун серепчилей карап турган ордунда тыбырчылап кетти бирок жалгыз бэнин артынан жылжыган жылкы жаныбардын үйүрүн бөгөп жолун тороого жигит жарандын эч кимиси батынган жок карны жерчийген ала бөйрөк бээ өз энеси экенин моореги агылган сел өз үйрү экенин айбан да болсо билдиби айтор дооктокер бир окуранып кош кулагын тикчийтип койду атакенин алдында элтең эте эгем сенсиң ээм сенсиң дегендей тынчып калды калмак да калк катын да адам каралуу жандын сураганын бердим элдир селдир калган калмак эптеп күнүн кечирсин деп боор толгогон атаке анда көрсө караманжу чын империясынын богду ханы караманча тетир ойлойт шекилди жонгор хандыгында чырдын ырбаганы ыйдын ырбаганы чын империясынын чырагына май тамызды эми коңшулаш кыргыз кайсак конушуна жол ачык жоңгор жокто бар ак жоо в россию убежало оттого что киргизы и казахи весьма нападать всячески стали бепе кушка ноендун арызынан тууган жердин түтүнү көзгө даары ак калпак кыргыздар ата жотосу жоңгордун катыгын берип ата журтун баскынчыдан бошотту теңирим сүйгөн эл теңир тоо ала тоосуна таман тиреди анча жыл анжиян наманген аралап түштүк жергесин түрөө кыдырган калк акыры киндик кесип кир жууган жерине кайтып келди кубанычтын мөлтүр жашы тып эте тамып кетмен төбө талас чүй көл менен нарында ак боз үйдүн түндүгү көтөрүлүп У кергеси қаланды. эл эңсеси көңүл көнү бийиктеп келет аның барманы Езелтен жеті атасы жердеген манап бабасы коргогон иленин бойына, үч алматы челек кегенге имерилип келді сарбагыш айылдары мында кыргыз менен казак ирегелеш конуш тепкен илгертен тескейде малы төшөктө башы кошулган эгиз элдин атаке бийдин конушу сол жегін жакалайт чапырашты жапек жайыты оң өйүздө эгиз калктын эки бийнин кою королош ою санаалаш ат тезегин кургатпай айылдашмай апта өткөрбөй жоро бозу алма телмей шерине ат чабыш эр эңиш тыйын эңмей кыз куумай кыргыздын сармердени башталса казактын алты абузу коштойт комуз күүсүн домбуранын күмбүрү жоңгорго каршы жорукта қолбаштыған баштаган атакенин аброю артылып бирде сардар бирде бий атанды жердигинен жокер мүнөз сарбағыш журту качан да болсо кайраттан жанбады тыңчыкма уулуна жол бошото тынай бий атаке чечсин атаке бийге айткыла дечи болду сыпа. атаке анда боордош чапыраштынын байтели кооман дөөлөт уруулары менен бирге орток жоосу ойроттун кара калмактын калган арсылдап бүрген дөбөттөрүн ийнине тегиз киргизип турду эми беш манжаны бир муштумга бириктирип манжу кытайдын кысымына төтөп берүү оң беш манжа тең эмес дегендей эки элдин ынтымагын ыдыраткандар да чыкпай койбос арада андайларды ким көкүтөт колтугуна ким суу бүркөт бээжинден баш кылтыйткан алты баштуу ажыдар, жети баштуу желмогуз калмак менен чабышып чүрчүтү менен алышып жүргөндө эгиз элди ынтымакка жалгаптыр көрсө экөөнө тең коркунуч бирдей төнүптүр киндик кан тамган жерди коргоо тышкы жоого каршы жапырт туруу сезими экөөндө бирдей курчуптур сары өзөн чүйдө атаке сары аркадан абылай туу булгап ар туштан болсо да ата жоону бирге алкымдап ата журтту тыш душмандан бирге арылтышкан экен эми тилекти кудай берип куттуу очокко кара казан орноду деген чакта төрөлөр менен манаптардын пейили бузулганы кыйын баары да ошол калмакты сүргөн көп көпкөлөң таткан жигиттер урунарга тоо урушарга жоо таппай кайсактайт кырдагысы жайык талаага жайык түздөгүсү бийик қырларға көз артып жат эмес жатындаш агайын арасында араздык ашынып барабы алсызды алдуу байкушту байлуу басынтканы тыйылбайбы жок кайра күчөдү ууру кескені уа деп қуаттап, барымтаны бали деген заман келді. азыр ким батыр, барымтачы ким мыкчыгер кароосуз малды ким буйлалап кетсе ошол мыкты кыргызың дагы казагың дагы түн жамана укурук сүйрөп жылкычы малчыны тизеден қағып, далыдан чапканга маш аныгын айтса атакенин өзү барымтага эчен барды күнү кечөө жигит жаранын желпинте кара келтек кармап укурук сүйрөткөн кези азбы заманаң бөрү болсо бөрү бол дей турган бирок укурукту кыска сунбай узун таштап иленин башы калмакка тарбагатай тараптагы алыс жайыттарга чыга турган эми куттуу очокко кара казан асылды кара курсак тоюнду деген чакта барымтанын барынан жогу артык экенин тоодогу кыргыз талаадагы казак түшүнөбү эрдемсиген жигиттер эки тараптан тең элечүдөй эмес кабаанын эр садырынын күчөгөн кезине сүйеніп, мына саяқтан чакыр уман жаманак дегендер черик өзүк багышты таласа эрдемсиген эсенкулдар эмитен өз үйүрүнө тап до да аяғы аягы качан тынат атаке менен жапек тил табышып иле төңүрөгү тынч азыр жакын коңшулар эрин менен тиштей эпке келип турганы оң ошентсе да иледен аркы таман казактар тиш кайрап жүргөнүн айттырбай білет кыргыз бийи бі. билсе да доо дамайдын арты мынчалык ырбап кетет деп ойлогон эмес эзели көкжал барак кол салды деген суук кабарды уккан атаке адеп селт этип муун жүнү муздай түшкөнсүдү Қол салды деген эмнеси иленин аркы өзүнөн чапырашты жапек бийди издетсе ара чолодо табылбай иш төркүнүн даана болгой албады кабак кашы үрпөйө түшкөн жигиттерди жооткото дем бергендей атаке мындай кеп айтты кыргыз казак кырылышып кетмек беле баш сынса бөрк ичинде кол сынса жең ичинде деген кеп бар көк барак барымтага келген чыгар бара көрөлү аныгын иледен куйгуп чыккан атаке колу үч алматы кеген ашып ысык көлдүн күнгөйүн дүпүрөтүп чолпон атага эртеси кеч маалда жетти андагылар аптыгып калган белем саяктын эрсадыры менен эңтеңдеген иниси эсенгул тору айгырдын торпусунан тосуп чыкты бутурлай мингичин кара буу кылып жүзү да өзү да карарган эсенгул атакеден кыйгачтап өтө бере шамал каккан камгактай жалт бурулду түзүгүрөөк алик салам айтууга агасын ат жалынан колтуктай түшүрүп алууга мурчасы жетпей мурчуят кечигип кайда жүрөсүң деген кер кабак таанытканы чыгар айгайлашкан чабышта сароз балапан эмес эченди көргөн эстүү баш адашат иниси кул кергичтей чаап ноктокердин чылбырын албай койгонун көздөн тыш курсактагы керин кулактан сырт калтырды атакеби. Ер эр атагы болсо да эптүүрөөк көрүнөт саяктын садыры ноктокердин чылбырын өзү алып ары таман ыктоого ээрчите басты бийди жашаң чөпкө жүйүртө отуруп кылгырта кымыз садырдын оозунан жоболоңдун жөн жайын укту терип тепчилбей сурады кандуу барак запкысы калмактан ашып түшкөнбү үч миң атчан колу жеткен жерин кара чегирткедей кайсап мойсоп барат имиш көк жарлы барак капилет кол курап капарсыз жаткан кыргызга сары өзін төмен жағынан төмөн жагынан өрт жагып кирген боом капчыгайын өрдөй чыгып теңир тоо башы кочкордо куралсыз калкты найзага илип кылычка жанчыган кийиз үйлердің түндігін түшүрүп үйүр үйүр жылкынын тополоңун тоз тоудың талаға талаага сапырылтат көкжал барақтың жорықтарын аз емес көп эшиткен атаке баккумар жана құмар батыр өз таласында тим жатпай 300 жүздүн ыркын ыдырата келген буга Чунаңдаған чунаңдаган чукул мүнөз соқыр намысчыл ошонун айынан кадырлуу бийлер абыройлы султандар менен тил табышпады қарапайым кара казакты мындай төрөдөн чыккан султандар менен кырды бычак келберсиген кең талаага сыйбай узун туура шимшилеп жал барак сан барак кандуу барак аталышынын жайы ушу жок жарлы барактын күнөөсүн көп көтөрбөйлү анткени кең талаада барак аттуулар бирөө эмес наймандын барак султаны делгени да кабакты түйүп каары артылган маалында ошол барак султан үч жүздүн ханы абылмамбетти тоотпогон тоотмок турсун теңине албаган аңыракай айкашында ойрот калмакты алгач ирет онтоткон абылкайыр хан менен да жылдызы күйүшпөй кырды бычак кыркылышкан акыры абылкайыр хандын колтугуна шап бычак матырып ай талаада жайлап тынган эртиштен ээлиге чыгып төмөнкү сыр боюндагы кара калпакты кан какшаткан орто жүзгө хан көтөрүлчү абылайды сарткул атап түз эмес кырын кабак тааныта жүргөн дагы ошо барак султаның ойрот менен далай ирет жашыруун ооз жалашкан барак султан коңтажы калдаң сереңдің колтугуна кирүү үчүн анын аталаш бирок жатыны бөлөк туғаны шона лаузанды тирилткени бөтөнчө Түбі башкурт карасакал деген неме шона деген мына менмин деп жар салганда аны жандай чабат өңүтү келе өзгөрүп коңтажы калдаң сереңге эл бузарды кармап берүүгө убада бышырат өлүп тирилген шуналлауданды кайсалап кайдан издеди дебейсизби кадимки каракерей кабанбайдын айлына баш калкалап турган жеринен калмакты кара көпөлөк кууганы кытай манжу чүрчүткө ыктаган барак султан алты баштуу ажыдаар жети баштуу желмогуз менен тил жалашуудан да кайра тартпай богды хан цзянь лундан жапан кыргыз бурутту кыруу үчүн курал жарак сураган напсиң кургур барак султандын напсиси кожолордон куруп ойроттун не чурчуттун жаңсоосу менен карнак каласында уу жутуп көз жумган наймандын султаны барак баатыры каман бийи дөбөт демекчи анын кыйдылык жолун улачу барактар эми да бар экен көк жарлы барак куйтуланып тим жатпай кызарган көзүн кыргыз тоолоруна агытып отурат айталааны шимшиген чөөдөй акмалап Башқаның малын барымтаға басып алып оңыты келе қалса өз ағайындарына ар этип азусун бүлөйт көк жалбарақ. Орты токойго чу анығын анығын билгиче аттарды тынықтырып өзүбүз қармашқа қамынады деп болжогон бей қайрадан аяқ салды үзөңгіге жолды қата ноктокер басығынан жанбай баштағы ойын қалчап арылата бышырды үч миң қолға тикелей беттөө қиын біз азбыз демек күгүн кирип көз байлана капилет ат койгон оң кара кочкор мазарын кыргыздар илгертен ыйык санап касиет тутат табынат сыйынат азусун айга бүлөгөн көкжал барак башка жер тарып табылбай калгансып дал ошол ыйык мазарды баса жатып кара кочкорду таманга тепсегенин кара кандан капарсыз не кароол не кайгул койбогон өңдөнөт антпесе эндигиче чуу чыгар беле атаке адегенде шекшиди бу кандан кайра тартпас көк жалын негизги колун сарала саздын түзүнө не бомдун капчыгайына ачырып салып өзү мында буктурма койду бекен жок жал дегениң менен көзсүз барак е балким эссиз барак эчтемеден туйгунт тигине колу найзаларын бир уктага шилей салып куу камыштай тике тиреп койгон эмнеси эр токума алынган жайдак аттар суу бойлоп көчтөн кыйла узап кеткен очок тегерене төрт аягы асманче дан даңкайып жаткан караң кайсы мууздалган кыргыз жылкылары казысы калыңын четине кырдыра берген түгөт тоодой эт көлдөй чыкка тойгон кымызга мас ала күү эртаналар бу казагың деле кыргыздай энөө белем кара кочкор мазары батыш тараптан мала кызгылт чопо эшилме жарларга такалат чыгышынан кочкордун суусу бөгөйт эки ортодо бадал жеги көк чалгын жамбаштай жатсаң жагымдуу ат чалдырганга ыңгайлуу жер бирок чоң катындын көчүгө имерилбеген көк чалгынга үч миң ат үч миң колду жаткырган көкжал өзүн капканга камаган таризде казактын кең талаасын ээн жайкын бөртүп ээрдемсип көнгөн көкжал барак кыргыз тоолору буйтка булуңдуу буктурмалуу экенин аңдабаган аңдаса да баалабаган жашыл бадал көк чалгында очок казып эт асканга отун издеген жигиттерине өктөм буйрук айткан анау бакты кыйыңдар касиеттүү мазар секилди деген жоопко ого бетер ызырынган кыргызда кай касиет кудайың кайсы десе мурдун көрсөтөтү гой жапан калык керки балта көтөргөн жигиттерди өзү баштай барып өрүштөгү мазар делинген жерди карады мурда мында сыйынт жай болгонбу анысы урай баштаган мурда мында булак чыкчубу анысы солуп бадалдын тең жарымы куурай түшкөн ортодогу дүпүйгөн баққа, мазар дегени ошобу сансыз чүпөрөк илинген самсаалай ойбай ау айтып едим гой мынау эмне канча катындын көйлөгү жыртылган кыйыңдар өйтпесе сийиңдер мазарды кордогондун түбү оңбогон эзелтен ошондой азыр да ошол көк жалбарактын кесир сүйлөп кергизчил мүнөз адам экенин кийин соң өз урпактары айыптайт Азыресе чокан валиханов мынтип жазат кудайдан башка кудай жок кудайдан башка жуда жок куданын кулумун мухаммеддин үммөтүмүн дегенди уккан көк жалбарак мынтип кесирленчү имиш мухаммед мухаммед эле дейсиңер мунуңар шылуун эмеспи кара кочкор мазарын кордойм деп өзү қордық тартты камбарак кыргыз жерине тиз салып бөрүдөй ырылдап кирем деп чөөдөй улуп уңшуду самбарак үч миң колун тар өтөккө тагдырдын сынағына таштай чаап саналуу жигит жараны менен керт башын калкалай качууга ғана үлгүрдү эн талада эртеээк качсаң куйрук үзүп кутуларсың тоо туы жагдайын тоготпой качсаң көп узабай тутуласың баскынчы көкжал барақ қанчалық жан талаша качпасын ноктокердин арышы аны алыс узатпады жекеме жеке, -жеке айкаштын тагдырын атакенин таш кескен ақ болоту анықтады. күн нуруна чагылыша жарқылдады ақ болот катуу жараланган көкжал ат жалынан оодарыла түшүп ыраакын сурай онтогондо гана атаке кылычтын мезин кайра тартты гөп көлөн көк жал қыңшылыған кыңшылаган бе? «Чансоға сардар ие кыргыз жерине кайрылып катылба колум сынсын ант чымындай жаныңды аман калтырганым қалың казакка абылай султаныңа чындыкты жеткир итти көзүмдөн кетти дегин ушуну бе? жеткирем жетем абылкайыр хандын башын алган кара калпакты кан какшаткан барак султанга ат уйкаш көкжал барак чынында көкжал бөрү эмес улу уңшуган чөп белем тумшугун куйругуна қыңшылай кыңшылай узады ақ болот мези жаркылдаган ал жер урпактар арасында кескен таш аталып калат ошентип боордош калкты боорго тепкен мазарын кордоп күлүн чачкан барак өз айыбын өз мойну менен тартты жортул деген жортул. көк жалбарак жоболоң салып чүйдү көлдү нарынды өрттөп киргенде эч айыпсыз эчен кыргыздын каны текке төгүлүп кетти кара кочкордогу түнкү кактыгышта эки тараптан тең чыгым аз болбой койбогон казак баатырларынан арзы менен күржө жапек бий набыт кеткен жайлоосу бирге жапек бийдин мерт болгонун укканда жаны ачыган атаке бий бармагын кесе чайнап баскынчылык заманга наалатын айткан көкжал жал көкүттү сени кыргыз эмес канбарагың забын болды қаныңа ал эми барақты қайраған ким алты баштуу ажыдар кытай манжу кытмыры күңлү кыргыз жерине кубалашып кирбей кудалашып кирбес белең қан кантели сенің ажалыңа дагы абылқайыр хандын ажалына дагы көкжал барақ менен цзян люун күңлү кириптир көкжал карышкыр башы көрге кирерде куйругун кыпчып өлігі менен өксігін жашырып узады қыр, бирок жапыке сені сөгүңдү ак кепин деп жерлеймін. эмки парзым қарызым да ушу менин жапектин жоболоңду жортулга көкжал барактын кысымына чыдабай келгенін эске алған атаке кара қалың калың килем жап, бул құралдаш куралдаш болбосо дагы мурдатан курбалдаш тең тушунун ак кепин сөгүн иледеги агайынга өзү жеткирип барды сунулган башты кылыч кеспейт иленин катарлаш жайлаган көкөңгө козу желеге кулун байлаган боормал санаалаш боордоштор бири бирине кечиримдүү болушту жаранын орду ошентип жамалат сол жээктеги кыргыз уруулары казактын оң жээктеги албан субан дуулаттары менен ич ара жуурулушту анткени жапекти казактар гана эмес атаке бийдин өзү жоктоп оң колтуктагы чапыраштының көңүл күүсүн уласам деди убакыт баарын дарылайт арадан айлар өтө ынак мамиле ысык ымала калыбына түшіп келатты уук кереге учкашканын мындан билиңиз атеке бий коңшулаш чапараштын ичиндеги байтелиден аял ал алып сартай деген уул табат ошонун бардыгы ондогон жылдар өтө калыбына келет ал эми азырынча карапайым калк эмнени эңсейт бала чакамдын карды ток болуп кара казан очоктон тынчылык орносо деп тилейт ошондо кой үстүнө торгой жумурткалайт бийлик менен байлык талашкандар башка алар өздөрүн төрө тукумубуз аты чуулуу чыңгыз хан урпагыбыз деп санайт мына ошолор тим жатпай барак султандын көк жарлы барактын өчпөс өч кетпес кегин алабыз деп теминип куру намысты курчутуп найзаларын ачтады б такталаштын айынан сокур намыска жеңдирип ийри кылыч мокок макисин бүлөгөндөр алакандай кыргызда дагы аз эмес башкасын айтып кантесиң атаке бий аттиң деп жапекти ак кепин деп жерлегени жөнөгөндө өгөй эмес өз аталаш иниси эсенкул мынтип айткан имиш кырылган кыргызды көмбөй жалгыз казактын сөгүн артынып кетеби курун мойнуна салып казакка кулдук уруп калса берсин мага керді. ики деп калган атаке ичиндегисин угуза айтпайт көрсө кыргызың деле казак өңдүү ала көөдөк өңдөнбөйбү кыргыз казактай эгиз калк арасына зак кетпей көлөкө түшпөй туруу керек эле ата жотодон келаткан ушул жосунду кантели көкжал барак бузду ала тоону басам деп өз айыбын өз башы менен тартса да эки элдин арасына жарака салып кетти ал жараканы ырбатпай жакын жуукта ким жамай алат кана ким атакеби абылбайбы жок Жоқ, Мала дагы тебетейчен кыргызың дагы өз ичинен ирип бүлүнгөндөй туюлат заманаң бір болсо бөрү бол түлкүң болсо түлкү бол деген ушубу түтөгөн сайын күчөгөн деген ушулбу